Егер де ушу кыйынчылыктар болбосо, ойлойм бүгүнкү Салянова болмок эмесмин деп. Татаал жолду мен абдан сонун адамдарды таптым. Иним дагы ушул күрөштүн артынан каза болду. Атамбаев менен жаңы такой встреча башталган кезде көптөн күткөн кызым боюма болду да. Тиреш аябай күчөп кетти. Айтканда жок, мына билген жокмун кетип атканда мен боюмда бар экен. Мен эле эмес, күрөшсө, мени менен күрөшсө болмок, ошо эркекче күрөш болмок да. Мурун гостевой дом болчу. Гостевой дом салынганда Акаевдин гостевой дом. Садыр Жапаровду убагында жопко тарткам. Жениш, Курсан Асанов, башкалар эмнеге отурат мен түшүнбөйм да. Акыйкат чечим Жапаровдун убагында болду да. Кээ бир видеолордо атайын жазып берип бар, эле бир видео бар. Батукаев үчүн ким жооп берет десе, мен жооп берем деп атканчы. Ай дайым үйдө балдар менен кандай иштер болом, толуп-толуп турат да, анан ошол кызмат меники болчу да ишчиуга. Сиздерге урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, YouTube каналымда эң көп суранган айым, дегеним көрөрмандар ушул айымды алып чыгып, жан дүйнөсүн ачып берсеңер, коорашып берсеңер деп аябай суранышкан. Бүгүн сиздердин өтүрүүчүңүздөрдү аткарабыз. Ошондой эле мен дагы чоң каалоом бар болчу. Сыймыктуу кыргыздын дагы бир кызы Аида Салянова бүгүн. Саламатсызбы Айдайым? Сизди көрүп аткарыма абдан кубанычтамын. Көптөн бери көрүнбөй калдыңыз. Анан Айдайым бул учурда эмне кылып атты экен, эмне иш менен алек болуп аттыңыз? Негизи ден соолугума байланыштуу болдум. Ушу акыркы бир жарым жылдагы биринчи интервью болуп атат. Текстовый өлкөдө аябай катуу кырдаал болуп атканда Азаттыкка бир 2-3 интервью бердим. Мындай видео интервью биринчи жолу болуп атат ушу жарым жылдын ичинде ден соолукка байланыштуу. Анткени операцияга мына кетем деп даярдыктар көрүлдү. Андан кийин операция баргандан кийин мына уже 4 ай болоюн деп калды. Жүрөгүмө операция жасатып келип, азыр кудайым буюрса жакшы. Анан мына биринчи интервьюну силерге убада бергендей эле аткарып атам. Сонун эже, аябай кубанычтабыз. Азыр акыбалыңыз кандай? Буюрса жакшы. Негизи кудайым сыноо берерди, эгерде татыктуу көтөрсөң. Өзү эле ошол сыноону жеңил көтөрө турган нерселерди берет экен да. Операциянын алдында ушу операция кылган киши Бишкекте экен. Анан мен ал кишини тааныбайт элем. Кетем деп аткан күнү, мына эртең кетем деп аткан күнү таанышып калдык да, сүйлөшүп калдык. Өзү негизи ПЦР күтүп калтыр, болбосо ошол күнү эле кетмек экен да, экөөбүз жолукпай калмак экенбиз да. Ага чейин ушу Бишкекте эс алып жүрсө керек, биякта экен. Анан сүйлөшүп калдык, ал киши болгон баягы диагноздордун баарын көрүп жазайын келиңиз деди. Эмнегедир ошо сүйлөп атканынан кээ бир врачтардан айырмаланып, аябай ушундай өзүнө өзү ишенип чакырды да. Анан ал ишенимди мен дагы көрдүм. Ал кишиден анан өзүм да ишендим и операция оңой кетти. Негизи мындай бир эмес эки операция болду десем болот. Анткени бир эле операция дагы эмес, мындай кичинекей эле бир вмешательство менен бүтүп калчу нерсе болчу да. Анан мени бул жерден билесиңер да, өпчүл чыгарбай жүрүштү. Чыга албай жүрүп анан кийин экинчи клапанга өтүп кетиптир. Анан экинчи клапан менен экөөнү чогуу болгондо кичине баягы татаалыраак болду. Бирок шүгүр баары жакшы болду буюрса. Азыр сонун, азыр ушул атайын ынтымак паркына келип эже экөөбүз күндүн нуруна жылынып сүйлөшүп аткан кез. Анан бул жака дагы келгенибиздин себеби бекеринен эмес. Ушул жак түптөлүп парк болуп калышына эжени дагы салымы чоң экен. Бул билесиздер да, негизи Ататүрк паркынын территориясы. Ал территория башында бир 100 гектардай болгон жер болчу. Анын бир 70 эле калган, 3-төн
бир бөлүгү чоң кызматтагы адамдарга, башкаларга, бизнесмендерге тарпатылып кеткенде. Анан бул негизи Тетяга чейин кеткен территория, биягы еще байга чоң территорияда. Ошол мен прокурор болуп келген кезде болуп аткан стройкалар токтотулуп, тетигелер дагы ошо паркка тиешелүү территориялар бар болчу. 100 гектар деген чоң гектар да. Анан ошо прокуратура чоң жумуш алып барып, стройкалардын баарын токтотуп, тилекке каршы мен кеткенден кийин баары эле салынып калды негизи. Анан ушул жерде дагы бир заправка алган экен. Тетиги магистраль менен Белинканын бурчунда. Эсиңерде болсо керек, бир заправка салына турган болуп, петролиум салына турган болуп, аябай депутаттар дагы келигишти, бизнесмендер дагы ишибай алганга чоң аракет кылды да, чоң эле участок болчу. Анан бирок мен көпкө чейин бербей жүрдүм, бир жолу бир отпускка кетсем, ошо кезде берилип кеттир. Анан кайра келип, выговор объявлять этип, и прокурорлордун кээ бири кызматтан айрылды. Ошондон кайра алып койгом. Анан ошо боюнча бербей турдум. Кийин мына Кудайым буйруп, Суракматов келгенде парк кылып койду. Мына Чачнакай эми элдердин эс ала турганда бир жери пайда болду. Сонун неже? Ошон үчүн мен негизи сыймыктанам ошо эмгек, баягы жерде калбай, раз кийин ушундай парк кылып, анан элдин баягы керегине жарай турган бир Чачнакай эс алуучу жер болуп атканы мен өзүм дагы кубанып атам. Абдан сонун эже. Анан ушул прокурор болуп иштеп жүргөндө жалаң эркектер менен иштедиңиз. Анан бул прокурордук иш деле оңой эмес да эже. Эркектер менен мындай тиштешиш керек болот, алар менен салгылаш керек болот, алар мындай аял заты деп мындай маани бербей өйдөдөн ылдый караган учурлар болдубу эже? Мен ойлойм, прокуратурада, ошол эле керек болсо милицияда, керек болсо жарына чейин, колдон келсе андан дагы ашык. Эми бирок ал утопия болуп калат го, бирок негизи абдан көп адам аял зат иштесе деп ойлойм да. Кайра ошондо жакшы жыйынтык болот деп ойлойм, анткени аял киши эң биринчиден балдардын бактысын ойлойт экен. Бир нерсе кыларда башка нерседен ушу эң биринчи баласы оюна келет экен, и баласынын өзүнүн баласынын кызыкчылыгына жараша оокат кылат деп ойлойм. Аялдар көп болсо жакшы болмок, анткени мен келгенде да бирин экин эле аял болчу. Мен алардын санын көбөйткөнгө аракет кылдым. Именно руководящий должностьтарда көбүрөөк аялдарды койгонго, прокурор, областей, районов коп еще мындай көбөйткөнгө аракет кылдым да. Анан негизи эле ойлойм, аялдар негизи статистиканы алсак деле ошо зордук зомбулукту эркектер менен аялдарды салыштырганда 11 эсе аз кылат экен да аялдар. Бул бекеринен эмес, демек алар өзүлөрү эле ушу зордук зомбулукка каршы, алар жакшы нерсеге умтулат, жакшылыкка умтулат деген сөз да. Алар ошо бир зомбулук менен алектенгенден көрө жаратмандык менен алектенет деген сөз. Ошон үчүн как раз ушул адамдардын тагдыры менен байланышкан, адамдардын тагдырын чече турган органдарда, ошол эле сот, прокуратура, милиция сөзсүз ушул органдарда аялдар көп болуш керек деп ойлойм. Керек болсо бул атайын саясат болуш керек, именно ушул органдарга аялдарды көбүрөөк алып келиш керек. Сизге өзүңүзгө кыйын эле болдубу эркектер менен салгылашыш? Эми иште мен ойлойм андай деле айырмасы жок аял эркек. Лично мен үчүн андай деле айырмасы болгон жок, анткени мен үчүн профессионализмден дагы адамкерчилик баалуу. Анткени эгерде мага, мен ошондо деле айтчумун, эгерде мага эки сотрудникти бирөө сунуштап, анан бирөө аябай адамкерчиликтүү, бирок профессионализми кичине анча мынча аксайт, а бул аябай укмуштай профессионал, бирөө эми адамкерчилиги андай деле укмуш эмес десе, мен адамкерчилигин тандайт элем да, адамкерчиликтүү адамды тандайт элем, анткени мен ишенем андай адамдык сапаттары бийик инсандар сөзсүз үйрөнүп алат, алар профессионал болот. А вот профессионал болсо ал как раз ошо эгерде психологиясында, өзүнүн менталитетинде ичип жейт, бирөөнүн рыскысын ала турган нерсе болсо, ал как раз профессионалдыгын колдонот да. Ага ал аз алган ордуна көбүрөөк алат, ал билгисип албай билдирбей алганга аракет кылат дегендей болгон, ошо ыкманы ошого колдонот да. Ошон үчүн
Колдон келсе, конечно, профессионал да болсо, адамкерчилиги да болсо, бар жагы, тилеге тегиз болсо жакшы. Бирок кээде ушундай тандоо болуп калат руководительдердечи. И мен дайыма ушул адамкерчиликке көбүрөөк ставка кылчумун. Аялбы, эркеги чын да алсам, по большому счету, андай деле мага айырмасы жок эле. Сон азыркы тапта мындай саясаттан сырткары өзүңүз абай салып карай турган болсоңуз, мындай ичиңиз күйүп, ай атаң көрүп, бул жерин момундай кылыш керек эле, тигил жерин тигиндей болот эле деген кыйпчыктоо болуп атабы? Жок, андай болбойт. Мага ушул суроону көп беришет. Эмнеси болсо дагы бул Кудайдын буйругу экен негизи. Анан мен эгерде ушул кыйынчылыктар болбосо, мен ойлойм, бүгүнкү салянма болмок эмесмин депчи. Анткени 10 жыл мурун башкараак болчумун, 5 жыл мурун башкараак болчумун дегендей. Анан ушул кыйынчылыктар мени ош бетер чыйралтты десем болот. Бул биринчисинен, экинчиден ушул татаал жолду мен абдан сонун адамдарды таптым. Өмүрдүк адамдарды таптым да. Анткени ушул баягы митинг болуп атканда, соттор болуп атканда, мисалы үчүн бир канттан бир семья келип атты да, ал адамдар менен азыр дагы мага, мен эми бул бир эле пример айтып атам, мындай ондогон адамдар бар эле да. Канттан атайын келип атты, ушул акчалары жок болуп калганда кошуналарынан алып маршруткагачы. Анан сот митинг бирөөсүн да калтырган жок. Бул Каныбек Мырзаканов деген абдан сонун мырза бар, ушул жубайы менен келип жүрдү. Мына ушул адамдарды, ушундай татаал жолду таптым да. Жамиле эже деген бар, Бишимбаева деген, аны да билет болушуңар керек, активный пользователь фейсбукта. Ушул сыяктуу көп көп адамдарды мен ушундай жолду таптым да, ошон үчүн өкүнбөйм. Көп эле чынында эле баштан көп нерсе өттү, ошонун баары көп баягы жоготууларга алып келди. Эми эле мына мисалы үчүн ден соолугумду айттым, канча баягы жакындарым үчүн канча стресс болду, бирок эми аманчылык баарын жеңет экен. Бир гана арман ушу инимди кайрып алганга болбойт, анткени иним дагы ушул күрөштүн артынан каза болду. Ушул режимге, ушул күрөшкө түзөн-түз байланыштуу болду анын өлүмү. Ошол арман, калганын болсо, ушул адам аман болсо баарын жеңет экен. Ошон үчүн аябай сонун болду, баары жакшы болду деп айтпайм эми. Бул ушу адамдын маңдайына жазылат экен. Бирок ошону менен адам өсөт экен, ошону менен адам өзгөрүлөт экен, жанагындай мен айткандай мыкты адамдарды табат экен дегендей. 10 жыл мурун мисалы үчүн менде бар эле колдоочуларым, бирок азыр колдоп аткандай, ушундай жүрөгү менен колдоп аткан мындай адамдар азыраак эле да. Бага эт туурагычтан өткөндөй эле бир убакыт болду окшойт да сиз үчүн, ден соолуктан дагы, жакындарыңыздын дагы жана жоготуусу. Аябай ушунча бир изилген учур болду да, аны оңой жеңип кетиш албетте кыйын. Буга күч керек, сабыр керек. Негизи күчтөн каяктан, күчтү каяктан алат экен мындай учурда адам? Эң биринчи адамда, эгерде ал жасап аткан иш туура иш болсо, ошондой ишеним болсо, правое дело деп коет го, ошондой болсо ал күч берет. Эгерде өзүң туура эмес нерсени жасап аткан болсоң, кайра чүнчүп, кайра басынып калат да ал. Бул закономерность да. Биринчиден ошол форматты деп ойлойм, а экинчиден жана мен бекеринен айткан жокмун, Кудайым өзү баягы жеңилдете турган нерселерди бере берет экен депчи, эгерде сыноолорду татыктуу көтөрсөң деп. Мен Атамбаев менен жаңы экөөбүз тирешип баштаган кезде көптөн күткөн кызым боюма болду да. Анан баягы возраст өтүп кеткенинен дагы байланыштуу кыйналып жүрдүм биринчи айларчы. Анан Атамбаевке барып бир эки жума отпуск алсам деп ойлонуп жүргөм ошол кездечи. Анан айтсам ушу баягы азыркы ахвалыма байланыштуу алышым керек болуп атат деп айтайын деп жүргөм. Анан
тиреш айып үчөп кетти. Айтканда жок, мен ал билген жок, мен кетип атканда мен боюмда бар экен, чүнкү мен өзүм эле атайын айткым келген жок. Ал нерсени. Анан 5 ай болгондо кийин эл деле кийинирек билди. Манас орденин берип атканда ошондо биринчи жолу публикациялар башталды. А көрсө ошондо телефондорум угуп жүрүптүр. Мен эч кимге да айткан эмесмин, болгону врач менен сүйлөшчүмүн. Ошол сөздөрүмдү угуп жүрүшсө керек да, анан кийин өзүлөрү чыгарып койду да мындай инсайдерская информация сыяктуу кылып, Салянова бала күтүп атыптыр дегендейчи. Анан ошол кызым, мисалы үчүн кызым төрөлгөндө аябай действительно кыйын заман болду негизинен алгандачы мага ошол кезде. Бирок кызым ошонун баарынан маанилүү болду да магачы. Ал да күч берди. Абдан. Абдан азыр деле ушул кызым күч берет. Анан ойлоп коем да негизи. Татыктуу көтөрсөң сынууну ушундай кайра жакшылыктар артынан эселеп келе берет экен. Эгерде кайра бирөөнү жамандап, кайра бирөөнүн артынан түшүп алып, кектеп, аны оош бетер ага жамандык издеп ушинтсең дагы артынан да кыйынчылыктар боло береби деген ой болот да менде. Азыр мисалы үчүн ошол учурда сизди оор кырдаалга салгандар азыр темир тордун артында да анан мындай жан дүйнөңүздө мына кегимди алдым деген сезим болуп атабы же тагдыр өз ордуна коет экен деген нерсеби жан дүйнөңүздө эмне болуп атат мына учурда? Мындай да ошол кезде негизи Атамбаевдин алсыздыгы деп ойлойм да мен. Мен эле эмес күрөшсө мени менен күрөшсө болмок ошо эркекче күрөш болмок да. Анан ал болсо менин жакындарымды агамды агам аргасыз качып кетти чет жака. Анан жакындарымды ушу жолдошума улам иш козгоп ушинтип атты да. Эми таң калам негизичи мен өзүм менен эле күрөшсө болмок да. Бирок ошондой кылды мен ойлойм ал ошонун өзүнүн коркоктугу алсыздыгы деп эле сыпаттайм да мен. Эми аларда эмне күнө дейм да таң калам. Өткөндө мен сотко барып мындай алыстан Сейит Атамбаев экөөбүз учураштык да баш ийкешипчи. Эч бир жаман ой же жаман бир такыр ниет пайда болгон жок. Ал баланы көрүп кайра ичим ушу Атамбаевдин сотуна барышыптыр да. Кайра баягы борум ооруду да. Эми жакындар үчүн жаман нерсе. Ал баягы өзүнүн башыбыздан өтпөдүбү? Бир Атамбаевдин жакын адамы дагы жазып калат да кээде фейсбукка. Ага дагы эмне айтам аябай түз сыйлайм ал кишини дачы. Аябай Атамбаевдин жакын адамы. Анан таң калам да негизи эгерде адам өзү жакпаса же адамга ушундай жамандык кылыш керек болуп атса эми өзү менен күрөш да деп таң калам да. Эми азыр кандай чувство? Мен мындай ушул особенно операциядан кийин бир нерсени ойлончу болдум да. Азыр биздин кегим баягы кандыбы деген сыяктуу азыр сүйлөп кетпедиңерби? Жалпы ушу кыргыз коому бүгүнкү күндө ушундай температура аябай катуу деп ойлойм да. Баарыбыз эле ошол кекке көйдөнүбүз толуп бирибизди жек көрүп көрө албай ичкөйдүүлүк ушундай бир мунтуп аткан сыяктуу да коомду. Баары жек чаат болуп бөлүнүп кетти. Атамбаевдин тарапташтары өзүнчө, Акаевдики өзүнчө, Бакиевдики өзүнчө, Жапаровдуку өзүнчө болчу. Анан эми бул ажырым күндөн күнгө көбөйүп чоң бир уже пропасть болуп калды. Муну адам особенно бийлик башындагылар ойлонуш керек да. Бир чечкиндүү бир кадамга барыш керек. Бул боюнча кол коюш керек деп ойлойм да. Бир чечкиндүү кадам болуш керек. Улутту жалпы улутту консолидация алып келе турган кадам болуш керек. Менин оюм кандай? Бул менин оюм, мен эч кимге таң улабайм. Мен мисалы үчүн айтсам ушундай ой кийин негизи көп ойлончу болдум да. Жаман көргөн адамдар дагы болот сөзсүз. Мен ойлойм улут үчүн бир улуттук бир чоң площадка керек деп ойлойм да. Ал площадка мисалы мындай болушу мүмкүн. Бир мыйзам долбоору жазылса анан мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлуп
жалпы коом катышса ошол талкуугачы. Мыйзам бир эле себеп менен бир эле маселе менен коюлса дейм да. Ал жалпы улуттук кечирим берүү. Жалпы улуттук, анткени бирөө айтат, тар чөйрөдө айтылып эле жүрөт, Акаевди кечириш керек эле, келсе болот эле, мына канча жылдан бери жүрөт сыяктуу, бирөө айтат Бакиевди. А мен ойлойм, баарын эле кечириш керек депчи. Мына жана Атамбаев жөнүндө сурап атканыңар, Атамбаевди дагы деп ойлойм да. А эгерде мисалы үчүн менден сураса, ушул кейимди кандырып, Атамбаев жооп бергени бир жак бир маселе болуп, анан экинчи маселе улуттун кызыкчылыгы болсо, эмнени тандайт элең десең, десе мен улуттук кызыкчылык демекмин. Мен Атамбаевди кечирбейм, мен уже кечирдим аны негизи. Мен эч кандай жаман оюм жок. Уже кечирдим да аны. Анан эми баары эле ошого барыш керек деп ойлойм. Мына Акаев жүрөт, орустардын илимий копилкасына улам толтуруп атат, ошол оруткончу, улам премиядан премия алып атат. Бакиев жүрөт, Белоруссиянын экономикасына салымын кошуп атат. Анан бирок бизге эмне пайда дейм да? Ошол Бакиевден жабыркаган, мисалы үчүн өлгөн балдарга, ошолордун ата энесине, кенеде калган ымыркай балдарына эмне пайда дейм да? Ошол эле Бакиев. Андан бери мындай техникасы бар мыйзам жазуунун, ошол техникасына ылайык ошондон бери жазып кетсе болот. Ошол эле Бакиев кыргызда кунун төлөйт деген бар э. Ошол балдардын, качып калган балдардын, кенеде балдардын керек болсо Европада, Америкада, башка жакта окутсун. Эң болбодо дегенде Кыргызстандын эң жакшы университеттеринде окутсун, хотя бы бирөөнү. Ошолордун. Же болсо башка дагы бир жакшы нерселерди жасаганга мамлекет милдеттендириш керек аны деп ойлойм да. Кечиримди жөн эле берип койбой, алар баары эң биринчиден күнөөлөрүн мойнуна алышы керек. Экинчиден саясатка жолбойбуз деген милдеттенме алыш керек деп ойлойм. Кенеңкеси басып жүрө берсин. Эми алар деле мына канча жашка барып калды, эми макул ушинтип жүрүп бир күнү өлөт. Анан кыргыз элине эмне пайда? А еще тем более акыркы убакта дагы бир мындай кооптуу маалыматтар чыгып атат. Жакынкы эле күндөрү кечээ окудумбу Акаевтан күнөөлөр алынып атат. Алынып отуруп сүттөн ак болуп калат баары. Анда кыргыз коому вообще эмне деген жетишкендикке келет да, анда эмне пайда алардан? Баары акталат да, болду, баары сонун болуп калат. Кайра саясатка кийлигише берет, кайра еще ушинтип эгерде аларды актай турган болсо Акаевди, андан кийин Бакиевди, коом ого бетер жарылуу көбөйөт деп ойлойм. Эми жана антип Атамбаевди айтып, негизи мен ойлойм, мен ушундай сунушту киргизгенге бир чети моралдык укугум бар деп ойлойм да. Анткени Атамбаевдин убагында көп эле адамдар жабыркады, бирок эң жабыркаганы мен болдум деп ойлойм. Мендей жамандык эч ким кылган жок ал. Анан мен дагы ушу кечирдим деп атам, мен дагы эле кечиргенге даярмын дейм да. Анан негизи эле мындайынан ойлогондо эми адам ким? Аны кудай чечет деп ойлойм да. Эми андай кылабыз, мындай кылабыз, эми биз пендебиз да, билбейм, биздин колубуздан эмне келет? Баары кудайдын буйругу менен болот. Бирок жалпы ушундай бир улуттук бир идея болсо, ошол идеянын тегерегине элдер жалпы коом чогулса, жана мыйзам чыкса, коом жалпы талкуу кылса, коомго кереги жок болсо маселе жок, анда токтотуп коюш керек ал иштичи. А эгерде коом кош колдоп колдой турган болсо, чын эле туура маселе бошотолу, бирок жанагындай балким дагы шарттарды коет коом, туурабы? А балким вообще шарттарды алсалар, ким билет? Мен эле мисалы үчүн эки шартты айтып атам да, ушундай шарт менен болсо депчи. Анан ушинтип бошосо, мен ойлойм, бир коомдо чоң тазалануу болмок. Бир жакшы накай жагдай, ушундай жакшынакай бир маанай түзүлмөк деп ойлойм да кыргыз коомунда. Анан ошондон кийин анан чоң жаратмандык бир чоң мегапроекттерди аткарса болот. Ошол мегапроекттин арасын алкагында, тегерегинде элди чогултса болот. Алдыга жылган өлкөлөр дайыма бир чоң мега идеялардын тегерегинде чогулат э. А биз каяка баратабыз, эмне кылган атабыз? Бизде азыр бүгүн видение жок. Эгерде ким болбосун, Садыр Жапаровы, башкабы, мен ойлойм, ушундай кек менен, ушундай бир отрицательный энергетика менен бир жаратмандык иш кылуу кыйын деп ойлойм да.
Ушундай болсо деген ойым бар, анан ошо жолум Атамбаев боюнча, ошо жанагы мамилем боюнча ушундай деп ойлойм да. Азыр карап, ошо бизде эмнеди байкаштырып карап отурсаң, Аскар биринчи ажообуз, экинчиси, үчүнчүсү, ошо баардык азыркы учурга чейинки ажолордун баары кызыктырганы бирдей мындай неме менен кетип, тагдырын бири бириңке окшош кубалашып, анан 61 жашта кетип атканын дагы бир өзүнчө миссия болуп, анан кайра-кайра кайталанып атканын себеби балким чынында бир нерсени көрбөй атабыз, бир нерсени эске албай атабыз, ошон үчүн улам кайталанып атат го деп ойлойм да. Анан ошо сиз айтканыңыздын бир баягы чын эле балким кечире албай атканыбыз үчүн, чын эле аябай көкүрөгүбүзгө кекти сактап алып атканыбыз үчүн ары жылбай атабызбы деген дагы ой келип атат да. Анан азыркы ажого аябай үмүт чоң болчу, анан бул дагы кек сактабай ар бирине кечирим берип бир башкачан укка салат деген. Ошондой болсо жакшы болмок. Анткени азыр деле мына саясий туткундар бар. Ошол саясий туткундарды ушул маселе менен улай эле саясий туткундардын баарын бошотуш керек деп ойлойм. Негизи ушул ой келгенде мен Манделаны да эстейм да, Нельсон Манделаны. Ал 27 жыл түрмөдө болгон экен. 27 жыл элестетип көргүлө. Анан ошол 27 жыл болуп чыккандан кийин баарын кечирген. Ошого жамандык кылгандардын баарын кечирген да, жалпы улутту кечиримдүүлүккө чакырган. Анткени ал кезде баягы апартеид болуп афроамериканецтер менен ак баягы белыйлар деп болот эмеспи, ошолордун ортосунда аябай ажырым чоң болчу да, билесиңер да. Анан ошолорду дагы алар уже бирикпей тургандай акыбалда болчу да канчалаган жылдан бери. Анан ошол Мандела өзүнүн ошончо азар тартканына карабастан, биринчиден өзү кечирип баарын, экинчиден баарын кечиримдүүлүккө чакырган. Колум ошону кечирген, анда дагы чоң бир ушундай кечирим бере турган бир атайын институттар түзүлүп, бир комиссия түзүлүп, ушундай бир чоң жумуштар болгон да. Демек даже мына эгерде башка жакты карай турган болсок, ушундай сыяктуу деле практикалар бар. Анан негизи билбейм, балким мындан бир жакшы ою болуп, бирок мен ойлойм дискуссия башталыш керек да коомдочу. Ошонун тегерегинде дискуссия болсо, балким мындан да жакшы бир ой пайда болуп калат. Бул ой ооба бышып жетилип калды окшойт да. Азыркы тапта Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын алдында турабыз. Анан бияка келгенде бир аз жүрөгүңүз опколжуп, эски күндөрдү эстеп ностальгия болуп атасызбычы? Жок, ностальгия деле болгон жокмун. Бир эле ойлойсуң эми ушул элдин ишеничин актаган, элдин батасын алган сотрудниктер иштесе, алар көбүрөөк болсо Кыргызда деп эле ойлойсуң. Негизи башка деле ой кетпейт. Бул негизи мурун гостевой дом болчу. Гостевой дом салынган да, Акаевдин гостевой дому салынган. Анан баягы революциядан кийин алынып, бул көп жыл жөн эле турган. Анан тиешелүү органдардын заключениеси да бар, бул жарабай калды деген. Анан баягы билесиңер да, прокуратуранын зданиясы күйүп кеткенде генеральная прокуратура жана конституционный суттун зданиясына барганда, бирок ал кичинекей болуп, өзөрдө батышпай, анан бир управлениясы шаардын бир жагында, экинчи управлениясы экинчи жагында иштегенге мындай ыңгайсыз болчу да. Анан мен мэри менен сүйлөшүп ушул зданияны алдым. Бул астында эле болчу, и то ал айтып атпаймынбы, урап жарым жартылай урап уже жарабай калды деген бүтүмдөрү бар болчу да. Анан келип кайра башынан муну куруп, үстүлөрүн куруп, бул эле зданияда иштеп баштадык. Анан кийин берки управленияларын баарын алып келейин дедим, бул жерге бир жерде отуруп баягы иш натыйжалуу болсун депчи. Анан ушунча жылдан бери прокуратуранын архиви болуптур, элестетип көргүлө. Архив дагы керек болду. Анан мен билесиңер да, баягы бала бакчаларды мыйзамсыз алынып кеткен бала бакчаларды ала баштабадымбы? 54 бала бакча алдым да кайра мамлекетке. Ошо бала бакчаларды алып атканда мамлекеттик органдары отурганын көрүп, көбүндө ошо мамлекеттик органдар отуруп алыптыр бала бакчалардачы. Анан алардын баарын ошо чыгарып, кээ бири болсо такыр эле башка мындай профилдүү иштеп аткандар экен. Анан ошолорду алып, анан
Өзім ойландым, прокуратура өзі отырған жоқ бөтен деген ой пайда болды. Да, действительно отырғандар бар екен. Үш прокуратура балабақшада отырған екен. Ана чекесінен ала бастайын деп, анан мен коррупциямен күрешу управлениесі, тіпті Вефа жақ болып қалды, Горький жақ болып қалды, осы жерде дағы осы жерде отырушы. Ошолордағы балабақшада отырушы екен. Анан аларды байқалып келдім. Бұл жалпы здание салынғаннан аларды байқалып келдім да, аны осы балабақша осын дедім. Кейін мен кеткеннен кейін ошол зданияны балабақша қылып, бүгін кішкентай балдар барып жатыр аяққа. Анан архив ашылды бұл жерге, ошо башкармалыктардын баары келди. Негизи ушу 30 жылда ушундай здание биринчи жолу салынды да. 30 жылда Кыргызстанда бир эми көрүп атасыңар, магазиндер салынып атат, башка бир бизнес объекттер салынып атат, бирок мамлекет бир баранду жакшынакай бир имарат сала алган эмес да. Ушу мен салдым, анткени мына могул жагы айтып атпайбы, бул корпустун жарым-жартылай бар болчу, и то в упадочном состоянии. А кийин болсо мына бул корпусу салынды. Азыр мына отуруп жакшынакай шартта иштеп атышат. Анан баягы Атамбаев мага аябай микроскоп менен издеди да. Эми көп эле мамлекеттик органдарда иштеди, бир нерсеси болсо керек деп баарын издеди, издеп отуруп анан мыйзамдуу берген лицензияны тапты жана Елисеевке. Мыйзамдуу берген лицензияны тапты дагы. Анан дагы ошону менен эле тим болбостон дагы башка нерселерди издей баштады да. Анан ушул боюнча дагы, ушул здание боюнча дагы иш козгоп коюлду да. Мен үстүмөн козголсо дагы АКПСС такого-то по такое-то генеральный прокурором была Салянова деп жазып койгон да. Эми аны окуган киши элде сразу эле ойлойт да, и Саляновану үстүнөн козголдучу. Анан ошол кезде мага айтышты, ушу резиденцияда бир бози салынды эле, ошонун басын карап көрбөйсүңөрбү деп дегенден мен ошол бозиди көрбөптүрмүн, кийин салыныптыр ал. Ага кеткен акча, мисалы үчүн прокуратура 236 кетсе, ага 259 болсо керек. Шылп ал мындан дагы көп каражат кетиптир да. Бир эле бозиде, башка эч нерсеси жок эле бозиде. Бияка чоң конференц зал бар, негизи бүт шарттардын баары түзүлгөн да прокурорлорго. Анан мен өзүм билем да, мен бул имаратты салып атканда негизи бүт цветине, эми аял кишинин көз карашы менен, плиталардын цветинен, зданиянын цветинен бери баягы архитектурный бири бирине баягы дал келгендерди аял көз карашы менен көп нерсени карап жасагам да. Анан жасап атканда сапат болсун, бирок арзан болсун деп. Кээ бир нерселерди башка жактан алып келгенбиз, самый главный бияктан да арзан болсун депчи. По-моему, ушул конференц залдын сиденьялары Кытайдан келди. По-моему, жаңылбасам ушул арзандарын издеп алганбыз да. И мен билем, канча мен издесе дагы башкаларга караганда меники арзан болорун. Эми өзүм арзан болсун деп ушундай элге милдеттенме коюп салганы мен на 100% была уверена. Анан кийин ошону чар койдук. Фейсбук деген жакшы экен негизи. Экөөнү чар койдук, бакыйта эки зданиянын, эки бози менен ушул зданиянын баарын чар койдук мына. Баланча асоң кеткен депчи. Анан ошол боюнча чыкырышкан да жок. Эмне болду да билбейм ал иште. А мындай мектепти бүткөндөн кийин кесип тандоого убакыт жеткенде эмнеге ушул жаатты, ушул жолду тандап алдыңыз? Башка мугалим болуу, же болбосо врач болуу, кыздар ушундай жолдорду тандайт го. Мен негизи юрист болсомбу деп кене дейин мен эле кыялданган. Мен негизи экинчи класста эле айткан да юрист болом депчи. Балким ошол кезде түшүнбөй деле, бирок негизи экинчи класста эсимде да, ошондон бери эле юрист болом деп келеаткам. Анан окуу жайым бүткөндө прокурор болом дегенмен бир жыл бою жүрдүм, кире албай такыр прокуратурага. Анан ушул жаңы университетти бүттүм да, анан таң калчумун да, эми булар кандай алат? Эми шарттар ачык болуш керек да, туурабы? Эгерде бизге ушундай сотрудник, эми сотрудниктер керек да прокуратурага, демек шарттар да болуш керек. Кандай шарт менен алат? Анан ошол шарттар жок такыр. Таң калчумун кандай алат деп көрсө, тааныш билиш менен эле алчу экен да. И мен бир жыл жүрдүм кызыл диплом менен. Университетти кызыл диплом менен бүтүп, ал кезде бир эмес эки кызыл дипломум бар колумда, техникумду кызыл диплом менен, анан университетти кызыл диплом менен. Ал кезде юрфакты бүтүш кыйын эле, действительно жакшы окугандар окуучу, мен менен дагы баары эле жакшы окуучу да көбү. Анан таң калчумун, мына ошол ошентип мен кире алган жокмун, бир жыл бою кире алган жокмун. Анан кийин ошол жерде адил кадр эже айтты да, сен
мен жогорку кеңешке иштей турган бир возможность ачылып калды. Анан ошондо айтты, сен кете берсең деди жогорку кеңешке. Анан кийин керек болсо помощник генерального прокурора болуп келесиң бияка деди да. Мен помощник эмес генеральный прокурор болуп келдим бияка. Бирок ошондо мен таң калчумун да, эмненин негизинде алат деп. Анан кийин келгенде ушу биринчи маселелер негизинде конкурс жарыялоо болду да. Анткени ошо мен келгенге чейин элдер бүт ушу тааныштар менен башка себептер менен бирок конкурс менен алынчу эмес, жок болчу. Вообще в природе тарыхта прокуратура конкурс менен алат деген жок болчу. Кийин жаш балдар, кыздар аябай таң калышты. Ушу туруп туруп эле жашынакай баягы үч этап конкурстан өтүп туруп эле анан прокурор болуп отуруп калгандачы. Такыр колунда жок, мен аябай карадым да, анткени мындай деп ойлодум да. Список уже бар өткөндөн кийин списокту карадым. Эми ушул жерге ким билет, балким бүт эле чын эле чоңдордун балдары кирип калса, мисалы үчүн, анан баарыбир менин баягы жасаган жумушум дискредитация болот да, баарыбир Салян ушундайларды алыптыр дебесин деп бүт ата энесин жазып бергилечи дедим да, стол бекетчи ким десем. Ошонун көбү мугалим, же врач, же фермер деп жүрөт, же ушундай айылдар кызмат кылган адамдардын балдары экен. А кийин ошолор иштей баштаганда да көп балдардан, жаш балдардан ыраазычылык уктум. Такыр ойлогон эмес, для нас это был шок депчи, ушу прокуратура өтүп кеткен деди. Ошентип анан келгенден кийин конкурс кылдым, мына бүгүнкүгө чейин ошо конкурс болуп атат. Мына конкурстун астында алып атышат прокуратура. Генералдык прокурор болдуңуз, депутат болдуңуз, министр болдуңуз, анан эже баарында деле көңгөй тискей болот да. Эң көп жумушту мындай аябай жакшы ошол жакта жасадым деген ичиңиз толгон нерсе ушу кайсы жаатында болду? Негизи мен өзүм ошондой окшойт да. Мен келгенде кайсы мамлекеттик органга келбейин, эң татаал жерлерин, мага чейин бирөөнүн колу жетпеген жерлерди издей баштайм. Эң негизги. Анан эгерде Мингюст ала турган болсом, Мингюста мен салыштырмалуу аз эле иштедим, бирок ошол убакта азыр мисалы үчүн силерге бир закон керек болсо, интернет ачсаңар сразу эле minjust.kg деп чыгат да. Аны ачсаңар любой законду ошол жерден CBD деп чыгат. CBD деген это правая база данных да. Бүт закондордун баарын ушул жерден аласыңар. Централизованная база данных. Өкмөттүн токтомубу, президенттин указыбы, мыйзамдарбы, ошонун баары ошол жакта да. Анан мен Минюстка келгенде ойлоно берчүмүн да, ал кезде баарыбыз токтом, адвайзер деген системалар менен колдончубуз, ал частный системалар болчу. Анан мен ойлончумун да, мисалы үчүн частный система жабылып калса, же бузулуп калса, же дагы бир нерсе болуп калса, биз эмне кылабыз? Вообще каяктан алабыз закондорду депчи. Анан ошондо эле спонсорлорду издеп, уже башка международный организациялар менен иштеп, бизде өзүбүздө мамлекеттик база данных болуш керек. Эми өзүбүздүн база данныбыз жок, ушундай мыйзамдар негизи кандай болбойт да андай өлкөчү деп атып, анан ошону мен баштагам. Международный организацияларды да таап, идея өзү меники. Болбосо эч ким аны менен калатыр болгон эмес да. Эми бар, анткени бар болчу да, действительно частный структуралар. А кийин мына биздики өзүбүздүкү мамлекеттик система ачылып калды. Ошол мен идея меники болчу. Андан кийин эсиңерде барбы жокпу, комната матери ребенка деп ачкам мен. Кичинекей балдарын эмизген аялдар болуп калса, мен юста келиндер болуп калса ошол жерге барып эмизип алып турсун деп. Биздеги эде мындай болуп калчу да, суббота воскресенье иштегенге туура келчи. А балдары садикке барбайт да. Кичинекей балдардын каяка берерин билбей эле кыйналып аткан дагы кыздар бар болчу да. Анан ошолорго жашынакай шарт түзүп, жашынакай комната кылып койгом. Балдар ойноп турсун деп, оюнчуктар толтура, телевизор, жашынакай баягы жазалык алып туруп ачып койгом да. Ал эмне болду бүгүн билбейм. Бирок ошол мен бар кезде ошондой ачылган. Ушул виртуальная приемная ачылды. Биринчи жолу кийин администрация президента менден кийин ачты да. Казанга барып келдим. Татарстан Россияда эң баягы алдыда жүргөн авангардтар да негизи ушул электронное правительство боюнча. Анан алардан көрүп келип, анан бизде эмнеге ачканга болбойт деп, анан ушул айтишниктер менен сүйлөшүп, анан виртуальная приемная ачты. Менин оюм тетиги алыста Баткен болобу, Актала болобу, атайын ушул жака келип каталып келип, же болбосо атайын келип отурбай эле мобильный телефон алып, же болбосо компьютер менен ближайшийга барып эле ошол жерден жазып, анан жоопторун алып алсаң эле виртуальная приемная ачылды. Ушул сыяктуу нерселер Минюста жазалды. Андан кийин прокуратура барды. Прокуратурада болсо мына азыр мен айткандан эле
канчалаган объектлер кайра мамлекетке мыйзамсыз кетип калгандар алынды. Анын ичинде жана 54 садик андан тышкары толтура жерлер алынды, мектеп боло турган жерлер алынды, больница боло турган жерлер алынды, еще көп объектлер алынды да. Имараттар алынды. Конкурс жөнүндө айттым, мисалы үчүн конкурсту киргиздим деп. Эми коррупция менен күрөшүү действительно ушу мага чейин андай болгон эмес. Менден кийин адамдын статусуна карабай күрөшүү болду. Мегакомду билесиңер, 51%ын ушу жолдорун издей отуруп, анан мен баштаган прокурорлор, мен өзүм ойлонуп атып, анан ошол туура мыйзамдуу жолун таап, анан кийин сотторго кайрылып атып, мегакомду алдык, 51%ын. Бакиевтердин акчасын издейбиз деп Америка бар дейм, Канада бар дейм, ошондо Канададан да культура маселелерин көтөрүп аттым да, ошол жакта жолго тартылчу адамдар бар. Тартып бергиле, жардам бергиле деп аякка да бар дейм. Анан ошонун натыйжасы менен кийин $6,400,000 келди. Кийин мен прокуратурадан кеткенден кийин, бирок ошол көп адамдар менен, ошол эле советник президента, помощник президенталар менен жолугуп, госсекретарьдин помощниктери менен жолугуп, иши чоң кызматтагы адамдар менен, генеральный прокурордун замы менен жолугуп келди Американын. Анан баардык жерде ушул маселелерди коюп атып, анан кийин үзүрүн берди ушул иш. Ушул сыяктуу прокуратурада дагы көп жумуштар жасалды. Мисалы үчүн парламентте болсо, билесиңер, парламентте мыйзамдар жазылды. Эки эле жыл болду мен болгонум депутат, бирок ойлойм, ошо эки жылда дагы чоң жумуштар жасалды. Анын бирөөсү жаш кыздардын никеге туруусу боюнча, анткени статистика действительно ушундай коркунучтуу статистика бар болчу. Кенеде кыздар, эми алар ата энесин угат да, 15-16 жаштагы кыздар ата энеси эмне десе ошону кылат да. Анан ойлодум да, кээ бир адамдар каршы чыгып атты эми ушундай мындай репрессивный жолу менен депчи. А мен репрессивныйдан башка жолун көргөн жокмун да, эмне үчүн наказание менен депчи. И мен баарын айтып атам, макул, наказаниенен башка жолун айткыла, ошондой кылалы. Бул жерден ошол нике кылып аткан адамдарды, молдолорду, ата энелерин, баласын ээрчитип барып аткан ошолорду жоопко тартпасак, анан уулу ким никеге туруп аткан уулу экинчи тарапты ал 18ге чыккан да, кыз чыга элек да, ошолорду тартмайынча эч ситуация оңолбойт деп атып, граждандык коому абдан колдоп берди. Ушунчалык ыраазы болдум, анткени биринчи жолу депутатта өткөзбөй болгон да ал мыйзамды. Анан коомчулук катуу чыгып атып, анан экинчи жолу мен кайра болбой коюп, анан өткөн ал мыйзам. Коррупцияга каршы мыйзамдар жазылды, балдарга каршы зордук зомбулукка каршы болгон мыйзамдар, долбоорлор жазылды. Анан бир мыйзамды аябай жаман болдум, мен биринчи чтениеден өткөрүп кеттим, бирок анан кийин дагы аябай чоң эмгек менен өттү. Анан Наталья Никитенко мен ушу жолумду жолдоп, аягында ал мыйзам өттү. Бирок мен таң калам да негизичи. Биз 9 май болгондо эле чуркап калабыз. Биздин аталар согушка барды эле деп элечи. Момундай колдон келе турган бир кээнедей нерсени жасагыбыз келбейт да. Мен сунушум мындай болчу да, акыркы учурда жүздөп, миңдеп дайынсыз жоголгондор табылып атат да. Ушунча жылдан бери алар дайынсыз делчи. Эми алар табылып атат, каякта коюлганы. Ал башка мамлекеттерде коюлган да. Анан ошолордун туугандарын карасак, көбү жетишпеген адамдар экен да. Эми ушул жактан өз жеринен кичине топурак алып барып салып берсин, аны мамлекет төлөп берсин, экиден киши жок эле дегенде, экиден киши болбосо 3 киши болуп, анткени баспай калган туугандар бар да алардынчы. Мисалы үчүн кемпири болсо ал өзү деле 90 чыккан, мисалы үчүн кемпири. Анан бир баласы коштоп барышы керек да. Ошол сыяктуу барып келсин десем, ошону дагы аябай мындай азап менен кийин өттү да ал мыйзамчы. Ушундай мыйзамдар жазылды, мен абдан сыймыктанам. Бул жөнөкөй эле техникалык кичинекей өзгөрүү эмес, именно жол салуучу, бир жакшы нерсеге үгүттөөчү чоң бир программный нерселер жазылды. Ошол эле коррупция менен күрөшүү жөнүндө деп айтып атпаймынбы? Ушундай жумуштар жасалды. Мындай карап отуруп, мамлекетти, Кыргызстанды сырттан мындай күнгө тескен баардык жагын билесиз да, анан азыркы тапта учурда
мына кумтөрдү өзүбүзгө алдык деп кыргыз эли сүйүнүп атат. Бирок канчалык деңгээлде ал мыйзамдуу нерсе болду, анан бул утулуп калбайбызбы деген дагы коопту суроо турат. Анан эртеңки күнү Кыргызстан азыркы учурда каякты көздөй баратабыз, эми эл көзүндө мындай аябайтым эле өнүгүп аткандай эле түр көргөзүлүп атат. Бирок чынына келгенде картина такыр башка болуп атат да. Анан сиз жалпы жонуна юрист катары бул өлкөгө азыркы абалына кандай баа берип атасыз? Кумтор жөнүндө биринчи. Кумтор жана айтпадымбы мен Канадага чейин барам депчи. Ошол кумтордун жетекчилиги башында Канекаловчу булар. Негизи улам аттарын өзгөрчү да булар, Сентера деп. Анан башынан эле жеке эле кыргыз бийлиги эмес, булар өзөрү да коррупциялашкан да. Анан ошон үчүн коррупция менен булар жоопко тартып бергиле деп барганын себеби ошол болчу эле. Булардын иши туптуура кыргыз бийлиги туура эмес кылып атат деп айткандан дагы мен алысмын, анткени булар өзүлөрү да күнөөлүү. Бул жерде керек болсо 50-50 да күнөөлөрүчү. Ошон үчүн кыргыз бийлигин жоопко тартып атканда аларды да жоопко тартыш керек да, негизи тартылышы керек. И кумтор баары бир элге кайтарылып бериши керек болчу деп ойлойм да мен аягында. Бөлөк маселе мыйзамдуу жолу менен барыш керек, анткени эгерде мыйзамсыз болсо ал кайра эле биздин шоорубуз, анткени международный ошол эле соттор биздин кыймыл аракетибизди туура эмес кылып белгилесе, аныктаса, анда бул негизи алтын маселеси жеке эле бир эле кыргыздардан мындай көз каранды эмес да. Мисалы үчүн ошол эле сатууда, башка маселелерде башка мамлекеттерге дагы биз көз каранды болобуз. Ошон үчүн биздин бийликтин кыймыл аракети жалпы мыйзамдуулукка туура келиши керек да негизи. Анан азыр кандай жол болот мен айтып атпаймынбы, өзүм баягы саясаттан ушунча ай алыстап мен кээ бир маселелерди билбешим мүмкүн. Кандай алып атышкандарын дагы аябай жакшы чоо жайын билем деп айта албайм, бирок билем. Негизи ойлойм аягында алынышы керек болчу, кыргыздардын кызыкчылыгына иштей турганы бул туура. Эгерде башынан биз эле туура эмес, кумтор жак, ошол эле Камека, Центера баары туура болгон болсо ал бөлөк маселе болчу да. Анда менин оюм башкачараак болмок. Булар өзүлөрү коррупцияга келишкен, коррупцияда өзүлөрү бар. Ошон үчүн буларга өзүлөрүнө жараша мамиле болгону туура негизичи. Бирок коомчулук, эл аралык коомчулук биздин чечимдерибизди признавать этиш үчүн баары бир мыйзамдуу болуш керек. Колдон келишинче баары мыйзамдуу болушубуз керек. Эми жалпы акыбал жөнүндө эмне болуп атат Кыргызстанда? Эми Жапаровду билесиңер да, Садыр Жапаровду убагында жоопко тарткам мен. Азыр мисалы үчүн мен жаман десем кээ бир адам айтышы мүмкүн да, жоопко тартпады эле, өзүнүн баягы жаман ою бар депчи. Жакшы дейин десем баары жакшы деп айта албайм. Мисалы үчүн кумторго болгон аракети жалпысынан эгерде мыйзамдуу болсо жалпысынан мисалы үчүн жагат. Айтып атпаймынбы, негизи Кыргызстан үчүн иштеши керек кең байлыктардын баары эле. Кээ бир нерсе жана саясий туткундар деп айттым, алар мисалы үчүн мен кээ бир балдардын ошол эле Тилекмат, Жеңиш жана Курсан Асанов, башкалар эмнеге отурат мен түшүнбөйм да. Ушул маселелер чечилиши керек деп ойлойм. И чем батыраак чечилсе ошончо жакшы болуш керек. Кадр саясаты мисалы үчүн менин купулума толбойт, анткени эми бизде ооба алтын бар, недра бар, бирок мындайынан алганда биз бай мамлекет эмеспиз, биз кедей мамлекетпиз негизи. Ушундай болуп атканда биз раз ошончо байлыгыбыз жок болгондон кийин мээбиз иштеши керек да. Демек башкаруу системасына мээлүү кишилерди алып келишибиз керек да. Бизде андай болбой атат тилекке каршы. Азыр да кеч эмес, мен ойлойм ушул жака көңүл көп бурулушу керек деп ойлойм. Садыр Нуркожоев, сизге тиш кайраган жокпу? Тиш кайраганын деле билбейм. Чындык үчүн айтыш керек, баягы жана айтып кеттим, Елисеев боюнча
лицензия биш козгошкон депчи. Мыйзамдуу нерсе боюнча аябай аракет кылып токушкан да, бирок такыр окшогон жок. Анан ошону Атамбаев ал ишти токуду. Сооронбай Жээнбековдун улагында мен кайра бердим, үмүттөнүп. Эми жаңы президент келди, балким жаңыча көз караш болобу деп. Бирок андай болгон жок. Анткени митингде дагы бир жолу анын аябай таарынып калганы. Ушу Жапаров менен Текебаевке митинг болгон билесиңерби? Ошолорду колдоо митинги. Алар сот, алардын ишин Верховный сот карарда бир чоң митинг кылабыз. Ошондо мен айткам, эгерде ушул чечимге байланыштуу, негизи ушул чечимге жараша чечимден кийин, соттун чечиминен кийин Жээнбеков же жерди карайт, жээлди карайт делем да. Ушул аябай катуу тийсе керек, ошол сөзчү. Кийин айтышты да негизи. Туура эмес айтып отурсун депчи. Анан бирок ал баары бир айтмак ал сөздү. Анан ошондон кийин ал дагы актабай койду. Андан кийин Садыр Жапаров келди, анан кайра бердим. Анан ошо кайра бергенде актады. Биринчи жолу биринчисинде актаган жок. Мен кайра бердим, анан кийинкисинде актады эмес, жокко чыгарды. Тактап айтканда, мурунку болгон чечимдердин баарын жокко чыгарды да, кайра сот карасын деди да. Акыйкат чечим Жапаровдун убагында болду да. Чындыгы үчүн аны айтыш керек. Бирок көз карашы жакшы, мага мындан ары дагы жакшы болот деп айткандан алысмын. Билбейм ага жообун. Эмнеге дегенде бир себеп бар да ага. Калыс адамбы же калыс эмеспи дегенине бир окуяны айтайын да. 2017 жылы билесиңер да, Садыр Жапаров кайра бияка Кыргызстанга кайтканда аны камабады беле. Ал кезде мен депутат болчумун. Анан ошондо аябай көп мыйзамсыздыктар болду да. Митингке чыккан адамдарга тиешелүү айтып атам. Митингке чыккан билесиңерби, жаш кыздарды, улгайып калган адамдарды, ошондо милиция кызматкерлери аябай мындай сабап жукулдатып милиция алып барып ушундай бир разгон болгон да митингде. Анан ошондо мен парламентте депутат болчумун. Бул туура эмес деп. Бул негизи зөөкүрдүк бийликтин бүгүнкү кылып атканы бул зөөкүрдүк. Негизи эле парламент убагында ушундай бир саясий событияларга баа берип туруш керек. Биз баа бербей атабыз деп мен жалпы парламентке кайрылганда. Биз баа бербей атабыз. Биздин ушундай бир алсыздыгыбыздан туура эмес иштер болуп атат. Мына азыр дагы жакында ошо митинг болду. Митинг эмес, митингде эми ошол Садыр Жапаровду тосуп алышып элдер анан ошондон мындай жанжал чыгып кеткен. Анан ушул кылганыңар туура эмес деп парламентте мен сүйлөгөм. Ошол кезде Садыр Жапаровдун деле достору отурган ошол жердечи. Алардын бирөөсүн чыккан эмес. Кийин Садыр Жапаров баягы кескиленгенде Анда да мен сүйлөгөм. Анда да эч ким сүйлөгөн эмес. Өзүм ошондо башым тергөөдөн чыкпай жүргөн ошол кездечи. Тергөөдөгү адамдарды билесиңер да. Ниже травы тише воды болуп калат го. Мен ошол кезде сүйлөп анан парламентте карасын дегем. Парламент караган жок ал маселени. Карабай койду. Анан бирок анжок дене комитетте каралсын деп анан комитетте караткам. Комитеттен комиссия түздүрткөм. Ошондо Мирлан Жэнчоров айтты, Айжинчбек анан сиз кошуласызбы комиссияга дегенден. Эми Садыр Жапаров ага чейин баягы өзүнө иш козголсо мурун 12 жылы. Анан баягы таба кылгансып келиптир дебесин деп анын баягы сезимин дагы эске алдым да боло турган. Анан жок эми мен барбай эле коеюн, комиссияны түздүк. Силер барып келгиле деп анан Жээнчоров, Бакчиев, Талант Мамытов үчөө кетти. Ошол комиссиянын барганы деле бир ошол кескилеген адамдарбы же кимдер иш алып ошолорго деле бир сигнал болду да туурабы? Бул ишин деле сурай турган бирөө бар экен дегендейчи. Ошону мен демилгелегем да. Анан бирок ошол маалда
мен үстүмөн такыр кароолу токтобой атты, күчөп атты тескерисинче. Ушул Садыр Жапаровдун тарапташтары жагынан да. Ага чейин мен интервью берсем, 16-чы жылдары мага балдар ошо интервью алгандар айткалчу эле да. Эже башкалардан интервью алганда аябай негативный комментарийлер көп болот. Сиздики же бирин экен, же вообще жок болот деп айтчу эле да. Анан ошол малдарды ушул Садыр Жапаровдун тарапташтарынан билем да, мындай централизованное да управление бияктачы. Башындагы адамдардан кетет да, команда. Же мактайбыз, же жамандайбыз дегенде анан аябай жамандап, кээ бир видеолорду атайын жазып бир уктуңар беле бир видео бар. Батукаев үчүн ким жооп берет десе, мен жооп берем деп атканчы. Ал на самом деле андай болгон эмес да. Аякта госоргандар отурганбыз, анан бир депутат бир суроо берсе, эч ким жооп бербей калды да ошол моменттечи. Анан мен жооп берейин деп жооп берип атканым бар да, эми ошонун баарын монтаждап, анан ким жооп берет десе, мен жооп берем деп атам менчи. Анан элдер кийин мына жооп берем деп атпады беле, жооп берсейин деген ушундай комментарийлер болуп атты да, эми монтажталып атайын видеолор. Еще мен боюнча аябай иштешти да тарапташтары. Анан ойлоп коем, жанагантип сот чечими чыкканы жакшы. Жапаровдун убагында чыкты, действительно чындыгы үчүн аны айтыш керек. Бирок жанагантип жанагындай жакшылык кылып атсаң дагы кийин мен айтып атпаймынбы, жоопко тартылганына 12-чи жыл болчу, билесиңер да, забордон секиргендечи. Ташиев забордон секиргенде ошондо иш козголгондо. Кийин болсо ушу башка прокурорлордун убагында жанагы иш козголуп, анан келгенде камалып атканы ошол да. Ошол кезде мен депутат болуп анан сүйлөп атам да, коргопчу. Анан бирок мамиле жанагындай болду. Аябай көпкө чейин. Азыр деле мына эми байкап көрсөк болот, азыр силердин интервьюңар чыгат. Белгилүү ал жердечи. Кимдин тарапташтары жазып атканын ошондо деле бир тест кылып байкап койсок болот. Анан мен ошондо таң калдым да, мындайда мисалы үчүн мен деле кыйынчылыктардан өттүм да, анан ошондо бир ар бир жылуу сөзгө зар болосуң да, особенно парламенттен сүйлөнгөн сөздөр, же болбосо бир чоң саясатчылардын сөзү, ар биринин сөзү жүрөгүңдө. Жакшысы дагы, жаманы дагы. Анан ошол кезде достору сүйлөй албай атса, ошо духу жеткен жок досторунун сүйлөгөнүнөчү. Ошентип отурса, анан мен ошондо айткам, мен Садыр Жапаровдун фанаты эмесмин деген, бирок чындык үчүн айтам деп сүйлөгөм да. Анан ошондой деп атканды билбейм, мен ыраазы болмокмун мен лично. Бирок жанагындай болду да, анан ошон үчүн калыстык жагынан билбейм мен мындай так жооп. Силер айтып атпайсыңарбы кандай болот эми депчи, тем более жанагындай болсо силерге мамилеси кандай болот дегендей сурадыңар го. Ага ушинтип мен так жооп бере албайм да эми, ал баягы өзүнөн болот да. А негизи мындай бир ой келет да, мен жалпы эсиме түшөт атты ушуну бир ой айтайын деп ойлоп кеттим азырчы. Мына ушул эле Атамбаев аябай көп жамандык кылды э мага. Анан бирок жамандыктын артынан эле жамандык издей берди, жамандыктын артынан жаман издей берди. Мен башында таң калдым да, эмнеге мынча жабышты мага депчи. А көрсө кийин ушул ойго келдим. Көрсө мен ошол сыноолордон баягы башымды бийик көтөрүп чыгып кеткенимди көрө алышчу эмес экен да. Ар бирөөнүн баягы орусча айтканда с достоинством көрө алчу эмес экен да. Кыйналып атсаң дагы, эмне болот, запкы жеп атсаң дагы эми көрүп турат да. А бирок башымды бийик көтөрүп ушул намыстуу ошол ситуациядан чыгып кетип атканымды көрө алчу эмес экен. Анан ошол ситуация байланыштуу мен сынган көчтү окугансыңар да, ошол жердеги бир окуя эсиме келет да. Бекназар деген батыр бар эмес беле, анан Абил бий бар болчу да. Анан Бекназар деген батыр бир орустар, ошо орус аскерлери кыргыз жерине келе баштаганда бирөө тосуп чыгыш керек болуп калат да кыргыздардан. Анан ошо Бекназар бармак болот, эми эл чечип анан сен бар дейт, Бекназар бармак болот. Анан
Эми ал мындайынан караганда негизи наверное смертелик этип аткан болот да. Эми орустар деген кимдер, эмнелер экен билбесе элестетип көргүлө э, аскерлердин алдына чыгып атса. Анан ал действительно эле ачык эле баягы өлүмгө бараткан адам болот да алчы. А ошону ай билбей көрөт дагы, угат дагы, анан кымызын ууландырып туруп берип аны өлтүрүп коет Бекназарды. Эми ошол өлүмүнө суугу түшөт да, элестетип көргүлө. Оказывается, ал баттыр болуп өлбөшү керек экен да. Аа, бул өлсө бул баттыр болуп өлөт. Ошо баттыр болуп өлбөшү керек деп ошого суу түшөт, элестетип көргүлө. Көрө албаган киши даже кишинин жакшы өлүмүн көрө албайт экен да. Даже өлүп атса дагычы. Анан ойлоп коем да, ошо жанат менен кыйналып атканда дагы ии бүттү кыйналдым, бир мисалы үчүн иш козгодум болду деп койбой, жок улам иш козгоп, улам бир нерселер кылып жакындарыма да кылып атканы. Оказывается, ошо мен ар бир сыноодон ошо алар кылган кыйынч нерселерден баягы башымды бийик көтөрүп чыгып кетип атканды көрө алчу эмес экен көрсө. Азыр ошо ошончо окуядан кийин кайра саясатка аралашып, кайра мурункудай иштөөгө билбей элек билиңиз. Ал жөнүндө мындай да негизи. Ушунча көп нерсени үйрөндүм, көп нерсени окудум. Ушунун баары бир эле максат үчүн да. Элге кызмат. Эртең менен дагы ушу турганда негизи баарына биринчиден шүгүр келтирем. Экинчиден ушунча баягы нерсени үйрөнүп, билип алгандан кийин бир кийин жакшы ушу элге жардам бере тургандай мүмкүнчүлүк болсо деп ойлойм да. Менин иним айтат: айда же сиз бийликке баратканда байыш үчүн же бийлик үчүн барбайсыз да дейт. Ушу менин жана каза болуп калган инимдин балдарычы ушинтип айтат да: биз билебиз да дейт, сиз ага барбайсыз да дейт, сиз эл үчүн барасыз го дейт негизи. Барган сайын эле негизи бир жакшылык кылайын деп барасыз го дейт. Анан Кудайым билет деп мага кайрат айтып калышат да. Анан барбайм, баргым келбейт деп айтпайм. Мен негизи оюм бир ушундай мүмкүнчүлүктөр болгондо сөзсүз мен үрөйм ошондой жакшылыктарды көп жакшылыктарды кылганга ошо менин алган билимим, аракеттерим бар ошого жумшалып ошого иштейт деген ой менен оюм эми бар, ал ой бар. Билбейм качан, бирок ушу эгерде мен иштеп атсам, ушу билим алып атсам, ошонун баары ошого да. Ушунун баары бир жакшылык үчүн иштесем, кийин ушу эл үчүн жардам бергендей болоюн, эл үчүн кызмат кылгандай болоюн деген эле бир эле ушундай оюм бар. Айдаже, бул жумушуңуз дагы олуттуу да, олуттуулукту талап кылат, дайыма эрежеде турушуңуз керек, бир калыпта жүрөсүз дегенде. Аябай кызыгам да, ай дайым үйдө балдар менен кандай, же болбосо тели тең туштар менен каткырып жыргап кадимкидей эле. Кадимкидей эле кызыман сурап калам да. Я вообще строгая дома депчи. Ал строгая дейт да. А мен ойлойм, эми баарыбир деле баягы үй обстановкасы болуп аткандан кийин, балдардын тегерегинде болуп аткандан кийин баарыбир адам башкача болот да десем, кызымдын ою ошондой да. Бирок кичинекей кызымды төрөлөрү менен эле шайлоого алып кеттим да мен. Төрөлдү, кыркы чыкты. Июлда төрөлдү, августта партия съездин өткөздү. Сентябрда уже кыдырып баштадык да, бүт өлкөнү бар республикаларга. Кене деген кызымды алып алып эмизип, анан бир ошол жерден шайлоодо чыгып кетти да. Эмчектен анткени мен барып жолугушууларга барып, эл менен жолугуп кайра келгенге чейин баягы сүт бөтөлкөдө сүттү эмип алып атып, анан кийин чыгып кетип, ошондо бир үч айдай эмип калды. Ошо жаман болду да, азыр эмип калды. Анан бир жака барсак деле, мисалы үчүн фракциянын жыйынын көлдө өткөрсөк же башка жерге барып өткөрсөк деле кызымды алмакчымын. Анан депутаттар таң калчу: аябай бала сак экенсиң депчи, сен андай деп ойлочу эмес элек, бала сак турбайсыңбы депчи.
Азырбек туғандарым айтат, айы, баласа, ұшу енелердің, біз білгендердің ең баласағы сенесің депчі. Дәнші, демек, башқа чара ұқшу өнімді. А тілі тен күштар менен? Тілі тен күштар менен дағы ұшу. Деге, қызматқа келінге чейін алар мен чоғы олдым. Қызматта дәлі, қызматтан кейін дәлі, қандай мамледе осы, қошондой мамледе, сенін ұшу башқа прокурор болып тұрғанда, той топырға барған жоқпын да. Анткені, ем аяқта қандай кішілер болып қала, дүрісін танысын, танывайсын, анан, да, баяғы, кеп сөз болып осуын дебелетші, мен баяғы ұшындай жерлерден алыс болып жүрдім да. Анан, егерді барсам ұшол, группалаштарыма, класташтарыма, достарыма, ұшылар мені бар, балар мені ең еркен отырып, баяғы да әлі. Отырып жүрдім, бірақ ошонда да аларға дағы баралғай алған ұшырларда мен қыздарым айтып қалшыда, айда ұшында жырғалшылықтан қалатасың деп, чей бара бербейсің деп ұшын қалшылды. Мен уақыт болғанды бар баттым, бірақ мұнда жалпы чоң той топырларға негізіне барбай қалдым. Берін екенелі бір барып қалған болу осы оң кеді, бір официалды масылерменен бір байланышқан, ұшында бір мероприятия болу осы негізіне барбай қалғанда көп. Мен көп сөзге дағы повод бербейін деп мындай алыс болып қалдым да. Ол қырықтың қырында түрігінде баяғы мұрынқы балдарыңда башқа мындай кейінгі балаңда тақыр башқаша сезім оған өткен да ұшындай болды еже. Ұлы баламды түрігінде бай өзімдері бала ол. Анан бірок балам менен чогуу бутка туруп, чогуу жашоо турмуш куруп баштадык деген эле балам менен чогуу. Анан ал кезде бир сезимдер болот экен. Баягы кичине бутка туруп калган кезде 30 жашымда, ал деле жаш эмес, эми 30 жашымда улуу кызымды төрөдүм. Ал бир өзүнчө курак болуп калат экен, анткени ал кезде уже баягы өзүңдү более уверенно сезип, уже самоутверждаться этип, уже тешелі білімді алып, стабилді жұмышта олып, уже чувство безопасности появляться еткен кезде. Қызымды төрөдім, анда башқача бір жағдайда төрөлді қызым. Кіші қызым болсо, жаңағы мен айтатқан саяси ор ахвалда төрөліп қалды да, кішкентай қызымша. Егер де возрастта деле башкача болду деп деле айта албайм. 43 жашымда төрөдүм негизи. Июлда төрөдүм, августта 43-кө чыктым. Возрастыма байланыштуу деле башкача болот экен деп деле андай деле айта албайм, бирок айырмалары аябай чоң да. Экөөнүкү 13 жаш, бирөөнүкү 9 жашта. Ошон үчүн кайра эле баягы жаңы сезимдер, жаңы бир пландар дегендей. Кичүү кызым болсо айтып атпаймынбы, жанагындай жагдайда түрүлгөндө баягы баарын жеңилдетип аткан ушу кызым болуп атканын дагы сезип туюп, анан башкача эми ошол жылдар башкача бир жашоо болуп атты. Бирок кызым дагы, ушу кичи кызым дагы ошол балким ошо саяси акыбалга жарашабы, бат чоңойгонсу, бат эскиргенсип сезилди да мага. Оор күнүңүздө периште сынды келген ушундай болгондурбу? Ошондой болду. Эң Кудайым өзү берди. Мен бул айтып атпаймынбы, ушул сыноолорду жеңилдетиш үчүн эле берди деп ойлойм да, анткени ага чейин канча жыл өткөнбүз. Бала болоюн деп негизи оюм бар болчу. Анан как раз ушу кыйналып аткан кезде Кудайым берип койду да кызымды. Азыр неберели болуп калыптырсыз, баладан да таттуу көп болот экен деп коткел, канчалык чындык экен? Эми баладан да таттуу деп эми жөн эле калп айта бербейин, анткени ушинтип коет го негизичи, экөө тең эле таттуу. Эмнеге дегенде экөө тең эле болуп калды да, тең чамал эле болуп калды. Мисалы үчүн азыр неберем 4-тө, кызым 6-да. Анан экөө тең чамал болгонунан экөө тең баягы кичинекей болуп экөөнү тең жакшы көрүп ушундай калдык. Неберем кызыман таттуу болот деп айтсам анда калп болуп калат да, экөө тең эле таттуу
эмне тапты мен үчүн. Сон, а бул аял затына негедир баягы жумушту дагы, анан үй бүлөнү дагы алып кетүү бир аз оор көрүнгөн сүйү берет да, коркунуч. Анан ушундай сизди карап отурсак, баягы карьеранда өтөсүнө чыгып, үй бүлөдө дагы мындай ошо очокту кармап, ал канчалык деңгээлде аял күчтүү болуш керек? Негизи мен өрүндө ушул чыгыш аялдарына өтө оордук деле болбойт деп ойлойм да. Биз анткени башынан ошондой кыйынчылыктарга, ошондой көп жумушту бир алып кеткенге, жашоо турмушубуз ошондой болот окшойт башынан элечи. Анткени мисалы үчүн иним экөөбүз эле болчубуз, эми азыр анан ырахбайкин дагы кененирээк айтып берермин. Бирок көбүнесе өзүм жалгыз эле болдум да үйдөчү. Анан эрке болдум. Турмушка чыкканда жолдошумдун үй бүлөсү 8 үй болчу да, анан такыр башкача үй бүлө болуп калды. Эми башкача да бат эле бир заматта эле бир жүк пайда болду да. Жоопкерчилик чоң. Жоопкерчилик бир заматта эле. Мен андайга такыр андайды эми билгем, көп бир туугандуу экенин, бирок эмнегедир көп жакшы элестетчү эмес окшоймун. Анан ар бир эле семьяда ушундай болот го деп ойлойм да. Негизи баргандан тартып ушул баягы бизде айтат го, жоо келиндин кээ бир ашкере феминисттерчи келиндин кызматын аткарбай эле коюш керек, өзүңдү өзүң карашың керек, баягы бирөөнүн кул болбошуң керек сен дегендейчи. Бирок мен ойлойм, эми кулдук жөнүндө кеп эмес, бирок ошонун баары бир сабак, ошонун баары бир ташалта турган бир инструменттер болот окшойт дейм да. Мен өтө көп деле жашаган жокмун, азыр эле жашадым негизи. Анткени баягы окуп аткандан кийин кайным, кайнатам на встречу барып, эне окуй турган кыз келин окусун деп анан биз бат эле шаарга кеттик да. Бирок ошол аз турган убакыт бир нече ай жашап калдым, ошол деле мага чоң сабак болду кийинки турмушумда делечи. Ал мисалы үчүн баягы башында келин болуп ошо чоң семьяга бардым деп атам, кийин башкы прокурор болгондо деле куран окутуп барып калып аттык да ат башагачы. Анан барганда мен кичүүсүм, анан баягы көнгөн кызматыма кире бериште бир стол бар, ага дайыма идиштер улам толуп турат да, анан ошол кызмат меники болчу да идиш ооба. Анан башкы прокурор болгондо деле барып ошол жерге барып идишүүм. Анан алысындарыма рахмат, алар жок сен идиш жуубай эле койчу эми айда деп өзүлөрү уялышат да, эми сени жуудурбай эле коелу, сенин көрүп чай куй дейт. Анан барып чай куям, босогодо отуруп кадимкидей куран уктабыз, элдерди чакырабыз, көп элдерди, кошуна, туугандар. Анан босогодо отуруп алып эле, башкы прокурор болсоң да эми өзүңө башкы прокурорсуң, башка кимге башкы прокурорсуң, туугандар. Ошентип коем, анан кийин бияктан дагы тааныштары айтып, башкы прокурордун колунан чай ичтик деп айтты, деп айтып калчу да мага. Мен анан ошол эле баягы мурунку башкы прокурор болгонго чейинки эле турган турпатым менен калганга калып аттым деп ойлойм мен. Анткени кийин бир да кишиден жаман сөз уккан жокмун да мен, сен мурун башкача болуп кеттиң эле деген бир да кишиден уккан жокмун. Особенно жана силер сурап аткан классташтарым, досторум баары кандай ага чейин ошол кезде, андан кийин кандай болсо ошол боюнча мамилелерибиз өтө ысык, жакын, эң ишене турган адамдар. Ошо митинг, соттордо бүт келип аткандар ошолор болуп атты. Башка жана силерге айткандай ушул татаал жолдо тапкан тарапташтарым болуп атты, көбүнчө ошолордон чоң поддержка болуп атты да. Анан мен ойлойм, ушу негизи чыгыш жакта, негизи бул биздин Кыргызстанда ушу аялдарга кийин бир чоң кызматтарды үй бүлө менен кошо алып кеткен анчейин орго турбайт го деп ойлойм да. Эгерде билимдүү болсо, эгерде өзүнүн үстүнөн өзү дайыма иштеп турган аял болсо,
ал оңой эле үйдү деле эч ущербы жок үйүнө да жумушуна жок чогуу эле алып кетет деп ойлойм. Ага ошо башынан да келаткан жолу жардам берет деп ойлойм да. Ошондой эле жолдошунда ролу чоң да бул жакта. Анткени эгер жолдошуң менден бийик чыгып кеттиң деп мындай ичи тарып турса, же болбосо аял деген үйдө болуш керек деп кысым жасап турса, талантын колдобосо, мүмкүнчүлүгүн колдобосо, анда өтө кыйын болмок деп ойлойм да. Балким сиздин жолдошуңуз жакшы колдоо көрсөткөн үчүн бийиктей алдыңыз. Колдогонун туура, колдогонун колдоду. Эң биринчиден мен ойлойм, ал сезди да, мен эгерде окуп атсам, иштеп атсам, ал мени дагы ого бетер үйлөдөн башка дагы ого бетер бактылуу кылып атканын, мага ушул нерсе жагып атканын сезип, анан толук бактылуу болсун деп ойлоду болуш керек деп ойлойм да. Анткени ошондой мүмкүнчүлүктү берди, бир дагы жолу ушу иштебей эле койсоң, же барбай эле койсоң, же деген ушундай кээде бир жолу эсимде, так жаңы жыл болуп атканасында бир депутат чалып ушу бир закон жазып атканбыз да, важный, анан чалып жумушка келишиңер керек болуп атат, бияка да балдар күтүп атат дегенден баарын тыштап коюп барганга туура келди да. Түшүнбөгөн адам болсо, эми жаңы жыл болгон атса, балдар турса, эмне бар аяка күтө турат деп деле коюшу мүмкүн болчу. Бирок эми ушундай нерселерди түшүнүп мамиле кылып атты. Жана достор менен кандай болдуңар деп эдиңерби, азыр мен ойлоп атам да, эстеп кеттим да. Мен мындай көп киши менен таанышпаганга баягы өзүм эле жумушум алып кете бердим да. Жолдошум ачык киши да, өзү жөнөкөй, бирок ачык киши. Анан тааныштары дагы көп. Мен ошол кезде айтып аттым да, сен мындай сүйлөшпөй эле койсоң болот эле көп адамдар менен, сен деле эмен башкы прокурор болуп атканы ким билет, жаныңда ким, кандай адам менен чачышып каласың, кандай адам менен сүйлөшүп каласың десем айтчу да. Кызмат дайым эле сенде боло бербейт да депчи. Мисалы үчүн мен азыр алар менен сүйлөшпөй койсом, аны эртең кантип саламдашам деп. Негизи туура айткан деп ойлойм да. Негизи эми по жизни өзүм да жөнөкөй эле адам. Турмушта деле ошондой көздү баш коштуруп койсо керек дайым. Баягы бири бирин толуктап тура турган адамдардан. Ушун үчүн мага мындай колдоодон башка мындай тоскоолдук кылган жок да. Мындай керели кечке чоң жумуштарда иштесеңер, керели кечке колуңузду жумуш байлайт дегендей, мындай учурда балдарыңыз мындай эненин мээрими бизге бир аз жетишсиз болуп атат, көбүрөөк көңүлүңүздү талап кылабыз деген сыяктуу таарынычтары болгон жокпу? Таарынычтары деле болгон жок, билбейм, балким ичинде бардыр, бирок андай таарынычтар болгон жок. Анткени мындай кээ бир кызматтагы адамдар жумушта, андан кийин барып достору менен, анан кийин же бильярдда, же банияда, же дагы бир жактарда жүрөт го, көп жүрөт го. Эми мисалы үчүн тааныштарданчы, мен болсо жумушум бүткөндөн кийин калган убактым баары 100% балдарымдыкы болчу. Балким ошону менен кичине баягы компенсация кыла алдым, балким негизи бүт ушу балдар менен өткөзчүмүн убактымды. Кээде эле баягы айтып атпаймынбы, достор менен жолукканыбыз болбосо, а так убактым толугу менен балдарга жумшаганга аракет кылчумун. Азыркы жаш муундардын дүйнөсү, көз карашы жашоого болгон таптакыр башка да. Анан Советтер Союзунун тарбиясын алгандардыкы такыр башка дегендей. Тил табышуу жаатында кандайсыңар жана кандай тарбияны берип атасыңар, кандай үмүттө? Тарбия аны атайын деле методикам жок, бирок бир принцип бар да. Муну акылдуу адамдар айткан, эгерде жакшы балдарды тарбиялайбыз десеңер, подавайте пример. Ушу үч принциптен турат дегенде, үч принцип, үчөө тең ушу подавайте пример. Кээде тамеки тарткан, мисалы үчүн ата энеси тамеки тартпа дейт баласын, туурабы? Кээде ичип койгон ата эне деле ичпе деп айтат баласын, же болбосо калп айтып жүргөн ата эне калп айтпа дейт. Эми ошол
Дон тәрбие деле болбайт да. Өзүң эмнени кылсаң, жолсо өзүң баладан эмнени күтсөң, өзүң ошону кылышың керек да. Деп ойлойм. Мен өлө, менде деле ошол эң главный принцип ошол болду, ош керек деп ойлойм балдарыма. Калтайтпаганга, туура жүргөнгө, өз позициясын дайыма билгизгенге, кандай кишиге жагабы, жакпайбы, бирок өзүнүн позициясын дайыма билгизип жүргөнгө. Азыр эми алар баягыдай чоң бир жетишкендиктерге жете элек, азыр мындай кичинекей аларчы, бирок мени мамамдын жакшы сөзү бар да, улук болсоң кичик бол деген. Дара канча мөөгө байласа ошончо ийилип турат дей берчү эле да. Мен да ушу кулагына дайыма коя берем да. Кийин ушундай мүмкүнчүлүк болуп калса, кийин ушу элге элдик кыз, элдик уул болуп кала турган мүмкүнчүлүк болсо, сөзсүз түрдө ийилип турушуңар керек, кичик болушуңар керек, канча улук болсоңор дагы дегенди. Алар менден көрчү, мен кандай болчумун ошол кезде. Негизи адам эгерде өзгөрүлбөй жүрсө өзүнө эле жакшы экен да. Анткени ичинде кызмат дайыма боло бербейт. Кайра эле баягы чөйрөгө барышың керек болот да. Аял чөйрө сенин жүрөгүң менен каалагандай болуш керек да. Ичинде бир нерсе болбош керек, баягы адам унтуп койду эле деген болбош керек. Ушун үчүн адамдын өзүн эле, адам эгерде өзүн ойлосо в первую очередь, анда сөзсүз ошоюнча калыш керек, өзгөрүлбөшү керек деп ойлойм да. Сонун баягы сиз жана да айттыңыз го, баланын өз позициясы болуш керек, жана өзүнүн оюн айта билиш керек деп. Бирок бизде кыргыздардын тарбиясында кайым айтышпа, улууга сүйлөбө деп анан мындай өзүнүн пикирин мындай көп кысым жасаган учурлар болот да, пикирин айтканга уруксат бербей. Бул өздүк пикир болушу, баланын өзүнүн позициясы болушу эмнени берет? Балага, балага, баланын өзүнө тарбия, биздин тагдырыбыз. Турмушта туура жолду табууга в первую очередь. Мен бирок ойлойм, мурунку жылдарга караганда, 20-30 жылдарга караганда азыр бөлөк. Азыр бөлөк, айыл да бала деле өзүнүн позициясын айтат да. Эмге деле бир балким ушундай бир катуу тарбия болуп калбаса, в основном өзлөрүнүн позициясын айтып өсүп келе жатышат балдар негизи. Анткени ата эне деле түшүнүп атат, окшойт экен, эң эркин өскөн бала сөзсүз ийгиликке жете берет. Кысынып, кысынган бала кысып, эгерде ушундай чөйрөдө өстүрсөң, ал өзүнүн потенциалын ача албаарын ар бир ата эне түшүнүп калды окшойт деп ойлойм да. Мен мисалы үчүн кызыман бир нерсени сураганда, мен көп учурда, почти баардык учурда эле позициябыз бирдей чыгат да. Почти анткени мисалы үчүн өткөндө эле ушундай интервьюга барам деген сөз болгондо, кайсы жебаягы кичинекей болуп көп деле мындай чөйрөнү билбейт экен да журналисттерди, силер кызматташкан жааматты жакшы билет экен, бирок силерди билет экен благодаря фотографиям. Мага чейин деле чыныс кылышат да. Анан ну как ты думаешь деп сурадым да, десем ну это же ее дело дейт. Мы вообще какое имеем право дейт да осуждать ее, тура эмес деп айткан, это же ее дело деп атат да. В принципе менин деле оюм ошондой негизи. Мен жаман деп айткандарга кошулбайм, бирок мен жакшы деп да айтпайм негизи. Эмнеге дегенде, жакшы деп айтсам лицемерие болуп калат. Анткени мен өзүм кызым чоңоюп атат, например, ну я бы не хотела да, кызым ошондой өзүн ошончолук эркин көргөзгөнүн как мама негизи каалабайт элем да. Эгерде мен аябай сонун болуптур Назира, сонун деп айтсам чын эле калп болуп калат. Балким кээ бир кишилер ушинтип айтып аткандыр, бирок мен өсүп аткан кызым бар, анын позициясы ошондой, өзү билет каалагандай кыла берсин да, мам я вообще не понимаю башкаларды осуждать этип аткандарды деп атат. Но в то же время мен как мама каалабайт элем, бирок однозначно бул силердин ишиңер деп ойлойм да. Ушул сыяктуу обсуждениялар көп эле болуп кетет да кызым менен. Анан көп учурда, почти баардык эле учурда позициябыз бир да.
анан өлү. Демек, мен берген тәрбие, баягы дарегине жетип тийер дегендейчи. Бирок менин оюм менен бирге болуп аткандан кийин туура эле тәрбие берген окшоймун деп ойлоп калам. Баягы кайнененин камырынан деп коетко, кандай кайнене болуп атасыз? Жана келиниңизди тандоодо сиз да салым коштуңузбу же балаңыз менен эле сезимдер менен эсептештиңизби? Жок, балам үйлөнөм деди. Анан кийин кыз менен тааныштырды. Тандоодо эч бир биз роль ойногон жокпуз. Бир гана балам биз айтчубуз да, ыймандуу келин болсо депчи. Ушул эле бир эле пожеланиебиз болчу. Болду, ыймандуу келин болот деди. Ыймандуу келин таптым деди. Болду, тапсаң жакшы деп анан кийин үйлөнүштү. Бирок тилекке каршы жашашкан жок. Жашаган жок. Ошо неберем азыр эми ата атасыз десем деле туура эмес болуп калат, анткени баягы атасы менен эле дайыма чогулуп, антип бир үй бүлөдө жашабаганы деле бир ал деле бир кайгы. Ушул турмуштары болгон жок. Бирок буйруса эмдиги жылы уулум үйлөнөм деп турат кайра. Болот экен ушундай турмуштар, өкөн турмушу турмушун алып кетип алышкан жок да өкө чогуу. Анан кайнене болгондо эми өзүмдү өзүм мактай албайм, бирок башкалардын айтымына караганда деги эле бир кайненедей болгон жоксуң деп айткандарын угуп калам да. Өзүң кызыңа мамиле кылгандай эле кылдың, кайненелик сенин бир сапаттарды көргөн жокпуз деп калат. Анан кайненемин камырынан дегендей мен ойлойм, ал деле ушу менин кайненем өзүм кайненемен алган тарбия болду болуш керек деп, анткени менин кайненем алтын адам болчу да, абдан сонун адам болчу. Бир жаман жакшы сөз, жаман сөз айтышкан жокпуз такыр. Ушундай сонун адам эле. Тилекке каршы 63 жашында каза болуп калды эрте эле. Ушу тыңылыктуу деле биздин чаебиз ичпей калды. Бирок көңүлүн оорутпаганга аракет кылчумун. Анан өзү дагы ушу действительно кыргызда жакшы сөз да, бир эле сөз менен көп нерсени айтып койсоң болот, алтын адам болчу. Бир кишинин көңүлүн оорутпаган, келиндерди жаман сүйлөбөгөн, ушундай өзүнүн бир баягы кыял жоругу менен эле чоң бир философияны киргизип койчу да бизге, ушундай болуш керек депчи. Өзүнүн эле бир кичинекей кыймыл аракети аркылуу ушундай келиндерге жакшы тарбия берди кайненем. Балким ошол кайненемден негизи эле мен дайыма эле ойлочумун, мен кайненемди кандай мактасам, менин да келин мени мактаса деп кыялданчумун. Анан эми кудайым буюрса уулум үйлөнөм деп турат. Дагы деле ошол тилек кылам. Эң негизгиси бири бирин түшүнүшкөн, бири бирин бактылуу кыла турган адамдардан болсун. Анан кийин анан бизге болгон мамилеси. Эми эки чоң аалам биригип анан өмүр бою чогуу болуш дагы бул чоң эмгекти талап кылат да. Анан дайыма эле баягы таттуу болуп, дайыма эле сүйүү болуп турбайт экен да. Ошону үй бүлөнү бекем кармаш үчүн эркектер эмнелерге баш керек, аялдар кандай кадам кылыш керек, кантип үй бүлөнү сактаса болот? Эркек деле, аял деле самодостаточный болуш керек деп ойлойм да. Эгерде мисалы үчүн билими болсо тиешелүү, иши болсо иштеп аткан, көп деле мындай келишпестиктерге орун калбай калат да. Могул безработица маселесин негизи эмне үчүн чечиш керек? Бул безработица деген жөнөкөй эле адам өзүнүн жумушунан, иштеп аткан жумушунан айрылып калат, ушундай жумушу жок деген эле сөз эмес да. Жумуш жоготкондо адам чувство собственного достоинства жоготот да, өзүнүн дараметтигин жоготот да. Аны адам кылып кармап турган,
Аны ушул дүйнөдө негизи бутунамдай ишеничтүү кармап турган нерседен жоголгон болуп да. Анан ал жумушу жок болгондо үйгө келип үйдөн дагы ушул ызасын чыгарат, балдарынын ызасын чыгарат. Ошон үчүн безработица деген, безработица деген маселени чечүү, бул деген экономический маселени чечүү эмес да. Бул чисто нравственный, психологический маселе, чоң маселе да. Көп маселени биротоло чечкенге болот да. Ошон үчүн ушу бири бирине мындай жашоо түбөлүктүү болуш үчүн мен ойлойм, ар бири өзүн үстүнөн эшекте иштеши керек деп ойлойм да. Аял дагы, эркек дагы. Билим алган аракет кылыш керек, жакшы жумуш тапкан аракет кылыш керек. Ошондо баягы үйдөгү нерселер майда болуп, баягы чоң жасап аткан, чоң жакшынакай жумушун деңгээлинде анын баары майда болуп, анан ага көп көңүл бурулбай калат деп ойлойм. Экинчиден, сөзсүз түрдө бири бирин түшүнүү, баягы биринин ачуусу келгенде бири унчукпай кала турган бул чоң философия да негизи. Чоң философия. А бирок бул дагы баарынын колунан келе бербейт. Буга дагы тиешелүү деңгээлдеги билим керек. Буга дагы тиешелүү деңгээлдеги бир тажрыйба керек. Аны өзүнүн ата энесинен алат, чөйрөдөн алат. Ошон үчүн негизи тумшук куруп атканда дагы адамдар ошого жөн эле үйлөнүп албай, ошого даяр болуш керек деген ошол да, ал даярдык менен келиш керек да. Качан ошондой даярдык менен келгенде анан турмушта болгон проблемаларды жеңип и турмуштары түбөлүктүү болот деп ойлойм. Жашоосу. Баягы болор бала башынан деп айтып коет го, анан сиздин бала чак кезиңизге кайрыла турган болсок, азыркыдай эле чыйрактын белеңиз. Эми баягы мени тааныган туугандар, кошуналар бар эле айда башынан эле ушундай тың болчу, китепти көп окучу, көп ойночу эмес, эшикке көп чыкчу эмес эле баладай болуп деп айтып калышат да. Анан характеримди мен өзүм элестетсем ушундай эле мен азыр кандай болсом ошол эле адамды, ушу 49 жашка чыккан адамды эгер ишенип койсом, ошол бир 10-15 жашка алып барып койсок, эми ошол баягы возрасттын обычно кандай болот, кандай деңгээлде болот, ошого алып барсак ошондой эле болчумун деп ойлойм да. Анткени кээ бир адамдар айтат го, кийин аябай спокойно болуп калса мен мурун аябай тентек элем, же болбосо аябай баягы шустрый адамдар мен мурун аябай жоош элем деп айтып калат го. Мен ойлойм, мен ушул турган турпатым ошол кезде деле ушундай болчу деп ойлойм. Ошол кезде деле мен айтчу да, окуп жүргөндө деле көп күлбөйсүң деп ошондо деле айтчу да. Сонун. Азыр баягы ата энеңизди билгим келип атат. Апаңыз, атаңыз кандай кишилер эле, кандай тарбия беришти эле? Мен кичинекей кезимде мен мектепке бара электе эле атам менен апам ажырашып кеткен. Анан тарбияны апам берди, мамам. Атам менен кээде эле жолукчу элек, бирок мен баягы жаштык максимализм менен атамды көп күнөөлөчүмүн да. Эмнеге ажырашып кетишти, эмнеге ушундай эки башка жакта жашайт деп. Анан бирок күнөөнүн баарын атама көрчүмүн да. Кийин мен чоңойдум, үй бүлөлүү болдум, балалуу болдум. Анан ошондо мен бир нерсени түшүндүм. Негизи бизде такыр укук жок экен ата энени күнөөлөй турган балада. Бродскийдин бир сөзү бар да, эгерде бирөөгө бирөөнү таарынтам десең, сен ата энеңден башка бирөөнү анда деген да. Анткени ата энең ушунчалык близкое расстояниеде турат дейт сага, ушунчалык жакын турат дейт. Сен эгерде ошо ата энени мишень катары тандай турган болсоң,
ты не промахнешься, дейді, да? Потому что они настолько к тебе близко стоят. Кату диета. Кату диета. Жақын действительно не промахнешься, туралы. Она ушла с... Ошо кезде ойлойын да, атам айбай эле катуу болчу болуш керек дейм. Анткени мен атамды күнөлөп, ушу иним үчүн, анан энимди дагы жана каза болуп калган энимди атам алып кетти. Анан ошентип мен жалгыз үйдө жалгыз өстүм да, тайнем менен мамамдын колунда мен жалгыз болдум. А иним болсо папамда болду, кийин бизге келип жашап кайра кетип жүрдү. Бирок көбүнчөсү папамда болду. Анан кийин ушул өзүм өйдө болду түшүнүп, өзүм кагылып согулуп калгандан кийин турмушта анан ошондо түшүндүм атама туура эмес мамиле кылып ушунча жыл, ушунча жаш атама жакын болбой өсүп калганымачы. Кийин ушу атам менен аябай жакындан катыша баштадым. Атам пенсияга чыкканда өзүм алып келдим, көчүрүп Акталадан. Акталада жашады, ушу ажырашып кеткенден кийин Акталага кетип, анан ушу өмүр бою Акталада иштеди. Комхоздун жетекчиси болуп иштеди. Ошо Акталада салынган баня, парктар, жолдор бүт атам салган. Анан азыр мен бир жакка барып калганда Акталалык туугандарымды көрсөм, биринчиден көбү мени Акталалык деп ойлойт, анткени папам ошо жерде экен. Ошо жерде жашап, анан ошол Акталалык деп ойлошот да даже. Даже папам да ойлошот да. Анткени 27 жыл жашады ошол жактачы. Анан бир жакка барганда дайым ушул папам жакшылыктарын айтышат да. Аябай көп кишиге жакшылык кылыптыр. Жанагы мен жалпы нерселерди эмес, мындай жеке мамиле болгондо дагы көп жакшылыктарды кылган экен. Анан аябай сөөгүм агарып сүйүнүп калам да. Кийин ошо папам менен аябай жакын катышып, аябай жакын адам болуп калдык. Менин эң жакын адамдарым азыр ушу папам. Мыкты адам, папамдай адам жок дүйнөдө. Азыр негизи аталарды, көп эле аталарды көрүп атабыз. Эми ар ким баягы мыкты болгонго аракет кылат, бирок мен атам башкача адам. Мен мындай адамды көрө элекмин чынында. Я абдан бактылуумун. Мейли ушунча жыл баягы өтө жакындан биз мамиле курбасак дагы, бирок кийин баягы чоңоюп калгандан кийин мамиле курсак дагы ошол убакытка мен бактылуумун да. Ушу атамды таанып, жакындан билип кандай адам экенин, ушул азыр жанымда атам бар экенине мен бактылуу кишимин. Мамам болгон турмушун мага арнады да. Мен азыр жалпы мени кандай тарбиялаганын, мага кандай мамиле кылганын эстеп отурсам, ойлойм да ошо тааныштар, чөйрөдөгүлөр ушу атасы жок өсүп атат дебесин деп аябай аракет кылган экен деп ойлойм да. Анткени ушу окуп аткандар деле баягы ушул мен жүргөн чөйрөдөгүлөр деле билчү эмес деп ойлойм да көбүнчө. Анткени кийим жагынан дагы ар кайсы кружокторго барчумун, ар кайсы секцияларга катышчумун. Иши бул ушунча ушул жалаң болгон сүйүүсүн мага бергенге аракет кылды да. Керек болсо дайыма кызматта болду негизи мамам. Соц фонд системасында көп жыл иштеди, автобазада көп жыл иштеди, ушу отдел кадр, мындай специалист болуп мындай жумуштарда иштеп жүрдү да, жетекчи эмес, мындай орто деңгээлдеги иштеп жүрдү. Анан эч бир нерседен мындай зарылчылыкты көргөн жокмун да, баары жетиштүү болчу. Ай бирок мамам андан да жакшы болсун деп 5 күн иштейт да, анан суббота воскресенье таксовать этчи да ал кезде Фрунзе. Ал кезде Нарында, ошо Нарын шаарында эки эле аял болгон машина айдачу, бирөө менин мамам, анан бирөө болсо дагы эже айдачу да, мамамдын подругасы айдачу. Ал кезде негизи машина аял киши машина айдайт деген бир чоң фурор болчу да, сенсация болчу. Анан ошо машинаны айдап, анан суббота воскресенье таксовать этчи.
чатапчыда. Ошон бар эле ушул мага жумшалчы. Анан бир күнү мынтип айтты да мамам. Кийин мен кызматта жүргөн кезде мындай сөз эненин эле колунан келет, эненин эле оозунан чыгат деп ойлойм да. Ар ким өз жыргалчылыгын, өз кызыкчылыгын ойлойт да негизи в первую очередь. Анан бир гана эне өзүнүкүн ойлобойт экен. Анан мындай деген сөз айтты да. Ушул атаң көз ажырашып кеткени жакшы эле болуп турду. Мен таң калып калдым. Анткени эми ар бир аял киши чогуу жашасам, бактылуу жашасам, жалгыз болбосом дейт да. Эмнегедир мага ушул сөздү айтканда мен таң калдым да. Анан сөзү ушундай болду да. Рас эле болуптур ажырашканыбыз. Мени кене дейин да жаңы төрөлгөндө ушу кичинекей кезимде чогуу жашап аткан кезимде папам аябай жакшы болчу экен да. Аябай баягы туң кызы болуп дагы анан аны ушул туугандарыбыздын баары билет экен. Аябай эркелетчү экен. Анан мамам айтат да, эгерде атаң болгондо дейт сен ушуну чалчаңдап өсмөксүң дейт. Анан сен ушул бүгүнкү деңгээлдеги адам болмогон эмессиң дейт да. Ошон үчүн ажырашып эле кеткениңиз жакшы болуптур дегенде мен аябай таң калдым да ушинтип айткан сөзүнөчү. Ошентип ата энемдин тарбиясы абдан чоң болду мага. Иним да аябай жакын эле мага, ушул айтып атпаймынбы, экөөбүз эки жакта өсүп калдык. Бирок чогуу жашаганда жылдар болду. Анан кийин бияка Бишкекке келип окуду, мен өзүм окутум, анда техникумда мугалим болчумун. Студент болуп келгенде өзүмдүн группама кирип мен да окутуп калдым да энимди. Анан аябай жакын эле ошол барып өлтүргөн адамдар, алар да ушу мага жакындыгын билген деп ойлойм да. Мен билбейм мага жакындыгын. Ошо биринчи энимден мага бир саламды айта алыс деп ойлогон деп ойлойм. Негизи жанагы сот болгоду, анан соттогу именно мени өлтүрө тургандай өлтүрөбүз деп ошого баягы белсенип ошондой боло турган иш экени жөнүндө материал көп да. Ошо кылмыш ишиндечи. Анан инимдин үйүнө ушу жакын адам катары коркутуп биринчи саламды айтканы барган деп ойлойм. Бирок ал жерден күтүлбөгөн ситуация болуп кеткен да. Инимди экөө буттарына, колдоруна хамут менен байлап аткан кезде, байлаганга аракет кылып аткан кезде иним кичинекей кезинде спорт менен алек болуп, ал экөөнө баягы туруштук берип аткан да. А үчүнчүсү болсо инимдин баласы абайдын башына пистолет такап жерде жаткан да абай. Анан бирок атамды кандай сабап аткандарын мындай улам көрүп көрбөй, мындай кыймыл болуп атканда чекесинен көрүп калдым деп атты да. Толук обзор ачылбайт да ал комнатада абайдын. А бирок көрүп улам башымда көтөрүп карап аттым дейт. Башын көтөргөндө баягы тиги чаап жерди кара деп атты дейт да. Анан ошону көргөн эним, ошо баласын көргөн эним баласына чуркайт. Булар баягы байлап, балким бутуна колуна атып эле ушундай кылып кетпек да. Анткени колдорунда пистолет, үч магазини менен барып атышат да булар. Ограбление кыла тургандар ошентип барабы, тем более бир нерсеси барбы деп барат да. Анан эч нерсеси жок болсо, эшегинде эски машина турса, даже дарвазасы жок болсо, еще эч нерсе алган эмес аякта. Планшети бар экен, телефондор бар экен, жүкпөн ушуларды алып кетмей, эч нерсеге тийген эмес да. Анан эним ушул баласын көргөн жаны баласына чурук кетти. Баласына чурук калганда тиги баласын кармап турган эним бир жакта тиги экөө менен согушат да, тиги бала үчүнчү баласы инимдин баласын кармап турат да. Анан ошо иним ошо жака жулунуп, баягы баласын куткарганга жулунуп ошого чурук калганда, тиги пистолет кармап турган бала эки жолу аткан. Биринчисинде колу бутуна кирген, өлмөк эмес. Андан экинчисинде атып, анан несовместимый болуп кан баягы аорта ошону жарып өтүп, анан кийин каза болгон да. Анан негизи эним ойлойм
батыр да өлді деп, баласын құтқарам деп. Білмеймін негізі, әрбір әлі атының ұшындай қолынан келейді, келдейді, келдейді. Бір ойыным ұшы баласын құтқарам деп баласына чұрқап, өлімге чұрқап. Баласын ұшынды құтқарған болататтан, кені баласына чұрқағанда теге алақсып, енімді атқанша, баласы ішті жағып чұрқап, забордың секе баран кейін қошынасына қачып барған, қошынасына жашынып жатшапты, қошынасына жоқ. Ешеттері ашық екен, біз ешқашан жап жүрміз, бізде вообще ұрылар жоқ болшы дейді, біздің жоқ тынш болшы дейді да. Даже ешеттің кемес біз анан қачан ұландайке қазы болғанда дейді, қошыналар үшін ең ешеттері деліп қалдық дейді да. Қошанты анан баласын құтқарғанда негізі батыр, батыр болып өлді да. Анан менің ұшу енімнің өлімінің кейінділе бірге де өліп қолымды. Егер де ұшу барлық зілі көп жашқа барып, ұшу бар қыту, нар қыту, қарылықты көріп, Невере чөрөлөрсүн сыйын көрүп, казалысы көп жашка барып деп. Тилейм жакындарым баарына, ошону тилейм, өзүмө тилейм. Бирок ар кайсында кокустан өлүм болуп калат, ар кайсында өлүм болуп калат, эрте өлүм болуп калат. Эгерде ошондой өлүм болуп калса, мен тилейм да, мен өзүмө да тилейм ошондой батырдай өлүмдүчү. Бул дүйнөдө адам жакшы жашайм деп дегенден дагы жакшы өлүмдү тилеш керек. Азыр жашооңузга коркунуч туулбай эле да, баары ордуна келди. Жок, азыр. Азыр эми кайсы коркунуч деп ойлойм, коркунуч кыла турган ал заман өттү го, буюрса. Ал кезде көп эле нерселер болуп кетти негизи. Колунан да келишинче коркутканы коркунтуп, шантаж кылганы шантаж кылып, ар кайсындай заман өттү. Ал дегеле анда деле кылым кыйшайган эмес, ушул кезде болгон жасаган жумуштарын жасап кете берген. Ошондой деле азыр жок, жашынакай кызымды ар кайсы эсеп саларга алып барам. Шахмат менен аябай кызыгат шахматка. Шахматка барабыз, ар кайсы турнирлерге катышабыз. Ушул көп убактым азыр ушул кызыма кетет. Сизди лыжаны жакшы тебет деп билебиз. Андан сырткары дагы эмне хоббилериңиз бар? Жана айтпадымбы, мамам бардык жерге каяка мен барам десем ошол жака жибере берчү эле да. Эгерде мындай окуу жатында айтсам, ошол окуп аткан кезде эле Юный историк деген мектеп бар болчу, заочно ошону бүттүм. Ал бияка болчу, Фрунзеде кагаз жазуу менен эле заданияларды берчү, заданияларды аткарчумун, кийин удостоверение берди. Ушундай школа, Юнова историка бүттү деген. Анткени история юрфака тапшырыш үчүн керек болчу да. Подкурсы да окудум, юрфактын заочный подкурсунда. Помощник болуп сотто иштеттим, сабак болот, сабактан кийин подругам экөөбүз барып сотто жардам берип, суд исполнителдерге жардам берчүбүз. В основном ушундай менен алек болчубуз да, андан тышкары лыжага бардык, велосипед деп, велосипед менен велогонкаларга да катышчумун, соревнованияларга, ушу шаарда болуп аткан соревнованияларга. Бир кезде аябай гитарага кызыктым, 9-10 класстан гитарага бардым. А так кенедей мен хордо ырдачымын. Алтын баалык деген сонун ансамбль бар эле, ал кезде биз бияка Фрунзеге кетип турчубуз. Бияка келип чоң бир маарекелерде ырдачубуз да, ал чоңдай жамак болчу, чоң группа эле коллективдердеги дегенде бир 30-40 бала болсо керек. Кичинекей кезибизден ошо Фрунзеге келе баштадык, келип бияктан ушу телевидение снимать этип, анан танцевальный группада бар болчу, мен хоруна келчүмүн. Ошентип көп эле атуу боюнча дагы соревнованияларга катышып жүрдүм ал кезде. Ал баягы навык азыр деле калып калды. Атканды дагы билем. Ошол негизи мен болгон ишке каалоомду аткарганга аракет кылчу экен. Негизи жана кызым менен азыр көбүнчө ушу кызым менен алек болуп атам деп айтып атпаймынбы? Мен өткөндө бир китеп окудум да. Эми чуа деген
китаянка американского происхождения. Өзі ошо жерде төрөлтүр Америкада, ата-энелери көчүп келген экен да Кытайдан Америкага. Анан ошо китебинде боевой гимн матери тигрицы деген китеп. Силерге дагы рекомендовать этем ушу китепти окуганга. Анан бул бестселлер, негизи өзү скандальная книга, ал жерде мындай спорить этот руган эрселер көп. Бирок мындай маанилүү маселелер дагы бар да, козголгон аякта. Ал Эми Чуа американский мен китайский воспитанияны салыштырып жазат да, анан китайскийди мактайт. Мисалы үчүн китайская мать болсо, эгерде баласы серебряный медаль алса, эмнеге сен алтын медаль албайсың дейткенде, эгерде алтын медаль алып келдим деп сүйүнүп келсе баласы, ал жакта дагы бирөө алтын медальды, экөөңөр алтын медальды бөлүшпөдүңөрбү деп недовольный болуп айтат экен да. Төрткө окуса сөзсүз бешке окушуң керек дейткен да. Негизи рейтингди карасаңар, азияттар эң умный элдер да, рейтинг умных наций деп даже гуглить эткенде деле азияттар чыгат да. Ошол эле Япония, Южная Корея, Кытай, ушулар алдыңкы мамлекеттер, умные нации. Оказывается, ушул тарбиядан, жашоо образынан болот экен да, и балага болгон мамиледен. Мына мен ойлойм да өзүм, мен балдарга балким улуу балдарыма өтө көп балким алар каалагандай уакыт бөлө албай калдым. Мисалы үчүн кичүү кызыма азыр болушунча убакыт баруу атат, болушунча көңүлүмдү бурам деп ошол китепти окугандан кийин ойлоп калдым да, жок, мен дагы колуман келбей атыптыр депчи. Мен дагы канча аракет кылсам да мен да ушунча кылбай атыптырмын деп 49 жашымда шахмат ойногонду үйрөндүм да. Жакшы ойной албайм, бирок мен фигуранын аттарын да билчүмүн, билчү эмесмин, кандай фигуралар жүрөт аны да билчү эмесмин. Кызым барганы аны да үйрөнө баштадым, анткени муну түшүндүм да, негизи баламды бир жакка берсең сен ошол оору менен сен да оорушуң керек экен да. Кытай эненин кылган 100 нерсесин бирөөсүн да албайт экенбиз биз көрсө. Мен укмуш энемин дегенибиз дагы кылбайт экенбиз да. Мен ушул, мен азыр каяка барбасам көргөн, мисалы үчүн мамашаларды көрсөм, баарына эле айта берем да, ушул китепти окугула, окугула деп көп кишиге айттым. Азыр дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул китепти окуса деп кылат элем да, анткени кадимкидей мотивация берет. Жок, биз кылган, биз да жетиштүү кылбай атыптырбыз депчи. Ошол эле улуу кызымды, мисалы үчүн, англисче жакшы сүйлөйт. Бирок ойлодум да, эгерде мен англис тилине көбүрөөк көңүл буруп, эгерде үйдө англисче общение англисче болсо, анда кызымдан да жакшы билмек экен деп, мисалы үчүн азыр англис тилин үйрөнүп атам, ал эми уже кичи кызым үчүнчү. Кичи кызым жакшыраак билсин деп, анткени билген эмес, ой жүгүртүүсү англис тилинде болуш керек экен да. Ой жүгүртүүсү. Ал ой жүгүртүүнү чөйрө. Ал барып бир жумада үч жолу барып келгенден ой жүгүртүү пайда болбойт экен да. Ал чөйрө деп атат. Чөйрө в первую очередь үй бүлөдө. Үй бүлөдө ошондой эми постоянно болбойт, постоянно кыргыз тилинде сүйлөшөбүз да, бирок бир убакытты атайын ошого бөлүп, атени кошо ошо процесске катышып, атени аябай вовлеченный болуп, ошол көргөн түйшүктү, баласы көргөн түйшүктү атасы энеси кошо өтүш керек экен да, ну жок дегенде энеси кошо өтүш керек экен ошол түйшүктөн. И бала да ошону жүрөгү менен сезиш керек экен да, жалгыз эмес экенин. Ошол процесс биргеликте өтүш керек экен. Мына ошондо жемишин берет экен да. Эң негизги маселе бүгүн Кыргызстанда бул билим берүү маселеси. Баардык кайсы чөйрөнү албай эле билим берүүгө байланышкан. Мен мурун ойлочу элем, элдерде эми юрист катары ойлочумун, элдерде баягы правовая грамотность болуш керек, правовой патриотизм болуш керек деп басымды көп ушуга жасачумун да, право, верховенство права болуш керек деп. Ал дагы маанилүү, бирок все таки эгерде мындай салыштырмалуу келгенде ал экинчи орунда экен, биринчи орунда билим берүү экен. Анткени билим берүү болсо бүт тармактагы көйгөйлөрдүн баары чечилет экен. Ушул билим берүүгө, билим берүү жаатында приоритет номер один болуш керек да. Биз балдарыбызды тарбиялаганды үйрөнмөйүнчү, а биз балдарды кантип тарбиялаш керек, чат эмнени үйрөтүшүбүз керек. Анан ошону үйрөнмөйүнчү, а баланын мээси 3 жашка чейин 70-80% мээнин 3 жашка чейин формироваться керек экен. 3 жаштан
Гетч деген бир китеп бар, Сонилер, Сонинин Масару Ивука деген киши жазган, негиздөөчүлөрдүн бири да жазган. По-моему, Кыргызстанда ал китеп бөлө болуш керек, Роза Сакамнанын фонду которгонда атайын 40-часы да бар да. Ушул китепти дагы энелер окушу керек. Жана мен айтып аткан китеп башка да толтура тарбия жөнүндө китептерди окуп, биринчи өздөрүн тарбиялаш керек да. И бала тарбиялаган оңой деп ойлойт, 90% эне ушинтип ойлойт да, эми баягы күндөн күнгө эле көнүмүш нерседей болуп эле кете берет депчи. Муну биз өзүбүз билим алып, ага атайын татыктуу балдарды тарбиялайбыз десек, биз өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Жанагындай китептерди көбүрөөк окушубуз керек да. И действительно 3 жашка чейин 70-80% мозга формируется деген бул абдан маанилүү фактор да. Демек ушул 3 жашка чейин биз ошол возрастты упускать этип калбашыбыз керек да. Көп нерсени балабызга бергенге үлгүрүп калышыбыз керек. Акыркы суроолорум болсун. Анда айдайым ашканасы аябай кызыктырат. Кайсы тамактарды даамдуу жасайт? Баарын эле жазайын. Мурун баягы кызматта болуп турганда дагы көп сурап калышы келет да, тамакты жасаганды билесизби? Атайын үйдө жардам берген киши барбы деп? Эч качан болгон эмес. И балдардын курсагы дагы мен жумушта эмесминби деп да эч качан ачка калтырчу эмесмин да. Мен негизи жумуштан дайыма ушул балдарга тезирээк тамак даярдап берейин деп шашчумун да. Биз жогорку кеңеште иштеп жүргөндө баягы столовойго барабыз да, анан мен менен кошо иштеп жүргөн кыздар менен барып тамак алып калганда, мисалы үчүн алар айтат да, мына бүгүн лагман жегим келип атат дейт да, анан мен айтам да, жок, мен көчөгө эле лагман чоюп, мен бүгүн лагман албайм, мен мисалы үчүн манты алайын дейм да, анан алар таң калып атышат да, сен жумуштан кийин барып, биз баарыбыр эртек диванга жеткенге аракет кылабыз дейт да, а сен жумуштан барып алып еще тамак жасайсың депчи. Ай, мен айтып атчумун, мен өзүм болсо балким жазабайт элем депчи, балдарым турса конечно балдарың үчүн жазайсың деп. Анан ошо кандай башынан жасап келатсам, ошо өмүр бою эле жасап келатсам, баардык эле тамактар келет колуман. Бирок үйдө көбүрөөк жазыла турган ошо лагманды чоюм, өзүм мантыны жазайм, пловду жакшы басам. Сонун эжем. Анан баягы бир улуттун, бир улутту талкалаган кесип ушу аялдарын эле баягы билимсиз кылсаң талкаланат экен да. Аялдар канчалык деңгээлде билимдүү болсо, өзүн өнүктүрсө, өзүнө салым кошсо, анда ал тарбиялаган тукум дагы мыкты чыгат экен да. Туура. Биз айтып атабызбы, бизге образованный, билимдүү, илимдүү балдар керек депчи. Билимдүү, илимдүү балдарды только билимдүү, илимдүү аялдар тарбиялайт. Ошон үчүн туура диктатуралардагы кайсы мамлекеттерде орнойт? Эгерде ал өлкө, ал эл билимсиз болсо, анын жумушу жок болсо, жакыр өлкө болсо, ошондой мамлекеттерде диктатура в первую очередь ошондой мамлекеттерде орнойт да. Анан эгерде биз эркин болобуз десек, биз дүйнө жүзүнө ачык болобуз десек, чоң-чоң жетишкендиктерге жетебиз десек, балдарыбыз чоң премияларды алсын, Нобель керек болсо премиясын алсын десек, анда биз ушул билимдүү жаштарды, билимдүү кенедейинен. Мен кээ бир программаларды окуйм да, детсадтарда мисалы үчүн эч кандай ушу образовательный бир сөз жок да детсадтар жөнүндө. А мен жана айтып кетпедимби, негизи именно детсадтардан иштеп башташ керек да балдар мененчи. Билимди ошол тепкичтен баштап, анан кийин улам деңгээлине жараша жаңы максаттар пайда болуп туруш керек да. Ошон үчүн эгерде өнүккөн, өскөн мамлекет болобуз десек, билимдүү жаштарды тарбиялашыбыз керек и сөзсүз түрдө аялдар дагы билимдүү болуш керек. Ал үчүн жанагы 30%тен эмес деген квота, ал негизи 30% деген ал баягы эң биринчи эле кадам болчу. 30%тен кем болбосун десе, биздин эркектер ошо именно 30%ке алып барып коет да, ошону 30%ке да эптеп тырышып алып беришет да. Мисалы үчүн парламентке өткөндө деле санап атпайбызбы 30-70 деп. Башка мамлекеттик учреждение, жөн эле счетная палата, ЦИК болгондо дагы аялдар барып атпайбы?
аз бар калатат, ошондо дагы тырышып атып эпте 30 берет да, ал 30-тан кем болбосун деген сөз да, 30-тан ашсын деген сөз да, бир 30-тан кем болбосун, бир ошол биринчи кадам болчу 30-та. Эми 40-ка барыш керек, 50-ге барыш керек, эмне үчүн паритетный основада болбош керек? Эмне үчүн 50% аялдар, 50% эркектер болбош керек? Ал 30 деген эң биринчи эле кадам болуш керек да, ошон үчүн аялдарга болушунча мүмкүнчүлүктү бериш керек. Ал баягы жөн эле баягы эго улени өзүм аял болгон менен жок, аялдар жок, чоң илимий изилдөөлөр бар, чоң илимий изилдөөлөр. Азыр мисалы үчүн мозг аябай популярная тема болуп атат да, адамдын мээсин изучать эткен бул аябай дорогостоящий, аябай популярный тема болуп атат да. Мен дагы көп окуйм да, например, мозг жөнүндө. Аялдардыкы мисалы үчүн серое вещество и белое вещество деп коет го, аялдарда серое вещество көбүрөөк экен. Анан көптөн мурун мындай экен да, серое вещество деген бул баягы нейрондор, а белое вещество нейрондорду байланыштырып турган нерсе да. Анан эгерде мисалы үчүн правое полушарие менен левое полушарияны ала турган болсок, эркектердики мисалы үчүн бир полушарие көбүрөөк иштейт да, левый мисалы үчүн правый көбүнчө левый например да иштейт да, анан ошол мындай катнаштар бир полушариянын ичинде эле болот экен да, алардыкы нейрондор менен связь бир эле полушариянын ичинде болот экен да. А эки да полушария, а аялдардыкы бири бири менен көп болот экен. А бул деген женский мозг более эффективный дегенди түшүндүрөт. Бул менин сөзүм эмес, бул илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгы. Более эффективный, более устойчивый. Эмне үчүн аялдарды айтабыз, кыйынчылыктарга туруктуу келет, туруктуу келет депчи. Негизи эмне кылып атканыбыз, ошонун баары мээдин команда кетип анан кылабыз да, даже биз бир нерсе кылаардан мурун уже мээбиз кээ бир нерселерди 30 секунд мурун мээ чечип коет экен биринчи, андан кийин кылат экенбиз да. Анан баары ушул мээ менен байланыштуу, биздин кыймылдар аракетибиз, жүргөн турганыбыз баары мээ менен байланыштуу. А как раз таки ушул мээбиз кыймылдаткычыбыз. Оказывается, аялдардыкы более эффективный болот экен. Демек эмне кылыш керек? Аялдарга басым жасаш керек, аялдарга билим бериш керек, көбүрөөк чоң кызматтарга коюш керек, болушунча баягы аялдарга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Сонун эжем, чындап аябай бүгүнкү күн мага эле эмес, берүүчүлөргө да, көрүүчүлөргө дагы абдан таасирдүү, пайдалуу болду болуш керек деп ойлойм. Мындай Кыргызстандын белдүү, күчтүү аялзатынан жакшы кеп кеңештерди бүгүн уга алдык. Дүйнөңүз менен тааныштыра алдык. Жан дүйнөңүздү, мындай көкүрөгүңүздү көрүүчүлөргө ачып бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Көп нерселер биринчи жолу айтылды, аны угуучулар деле, көрүүчүлөр деле байкайт болуш керек. Ошондой мүмкүнчүлүктү түзүп бергениңерге силерге да чоң рахмат. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, силерден жакшы пикир күтөбүз. Оюңуздарды комментарийге жазсаңыздар болот жана каналыбызга катталганды унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.